Эсен кан Манасты кармап келүүгө 10 000 колду жибергени. Бала Манас 40 жолдошу менен 700 балбанга кыргын салып жүргөндө, жанынан түңүлүп, Тагылык деген кытай Эсен канды көздөй качып жөнөдү. Ашуу ашып бел басып, күн түн тынбай жол жүрүп, арадан көп күн өткөндө арып ачып араң дегенде, темир капкалуу Эсен кандын алтын ордосуна жетти. Сакчы башчысына болгон ишти түшүндүрүп, эптеп септеп Эсен кандын алдына жетип, таазим кылып жүгүнүп, коркконунан калчылдап, сөзүнүн баш аягын таппай, атасы урган баладай үңүлдөп ыйлап сөз баштады. Улуу урматтуу каным, Алтайдагы буруттардан Манас деген бала баатыр чыгыптыр. Жашы 14кө келген кез экен. Манастын түрүн көргөн адамдын жүрөгү түшкөндөй. Түрү эмне экен? деди Эсен кан жактырбагандай. Түрү шумдук, каным, түрү шумдук. Билеги жоон таш жүрөк, пил мүчөлүү бадирек, карына тийгендин канын суудай чаччудай, жонунда кара жалы бар, жолборс сындуу сүрү бар, адамдын сырттан экен, каным. Алтайга барган балбандар кайда? Айланайын, каным. Тагылык жаш баладай бырбыңдап ыйлап, окуяны төкпөй чачпай айтып берди. Каным, Манастын көзүн тазалабасаңыз эртеби кечпи Бейжиңге бир келип, Кытайга чоң калайманды сала турган. Адамда мындай туулбас, жөн эле күркүрөгөн жолборс, Тору чаар деген аты минип оттой жанып, урунаарга тоо таппай, урушаарга жоо таппай турган мезгилде катылган экенбиз, чоң кочку баатырды баш кылып, 700 балбанды бүтүн сойду. Эй, суу жүрөк арам, жалган айтып башымды оорутуп жүрбө. Айланайын, каным, сөзүмдүн жалганы болсо, башым мына, шарт алыңыз. Жөргөлөп барып, Эсен кандын бутунан өптү. Кулагы менен уккан эмес, көзүм менен көргөндү айтып жатам, каным. Туул электе өрттөнгүрдүн даңзаңызга чийилген жери бар турбайбы, каным? Тагылыктын сөзүн угуп, кан Эсен баш болуп ордодо отурган Манкүштөө менен Дөөдүр, Кайчы кулак, Каман алп, эл башкарган, журт башкарган билермандары, жоокер башчылары, согуш ишин мыкты билген адистери, өлүмдөн кайра тартпас дөө шаалары бир азга тунжурай түшүштү. Падыша Эсен каарланып, отурган тактысынан тура калып, баарына зиркилдеп жатты. Кызы талак буруттун дайынын билип бергиле десем, эч кимиңерден оңду сөз уга албадым. Анан келип Алтай кийин болчу кабарды алдын ала билебиз, ажайыптан окуганбыз, адамды көрбөй туруп сыртынан тааныйбыз, көзүбүз ачык дейсиңер. Көзүңөрдү чукуп, өзүңөрдү итке талатсак купкана болоор эле. Оозунан көбүк буркулдап, отургандардын ар кимисин тешетиктеп, көзүнүн чары чыгып, улуктардын тирүүлөй жанын суруп жиберчүдөй, капастагы жолборстой ары бери басып жулкунуп жатты. Аярлардын башчысы дөө кебетеленген дөңгө балбандын тушуна келгенде айкырып, алка жакадан алды. Эй, дөңгө, эсиңдеби? Манастын дайынын таап келип колума сал десем, ойтоонун башын сүйлөп, жалган айтып келгенсиң. Жаныңды сууруп алайынбы, я? Айланайын, каным, жан сууга кылыңыз. Манасты эми байлап келбесем, анан башты алыңыз. Дөөдөй болгон дөңгө, жалынганыңды укпаймын. Манас колго тиймейинче, жакаңан колум, башыңан кылычым кетпейт. Билип ал, наадан. Дөңгөнүн жакасынан колун бошотуп, калмактын каны жолойдун тушуна келди. Сени мен балбандан башкача туулган, эч нерседен кайра тартпас баатыр дешү элем. Анча мынча алыптарды байлап кетчү жериң бар эле, бир кытайга ишенбей, калмактан чыксаң да сага гана ишенчү элем. Жеке өзүң 1000 балбанга татый турган эр элең. Алышканын койбогон, 70 дөө келсе да бет алгандан кайтпаган жетик жагың бар эле. Жолой тизелей калып жүгүнүп жиберди. 1000 мертебе ыраазымын, каным, сизге. Эми мындай, Жолой баатыр, жоонун айласын билген мыктыдан, найза сайган ыктуудан, маңдайдан мылтык атса дагы көз ирмебес шерлерден, кылычты мыктап шилтеген, Айбалта чапчу эрлерден тандап, Бурутка жортуулга барып кел. Бултуңдатпай Манасты алдыма бутун колун байлап кел. Бир жерин көк ала кылбай, бир жерине тамга салбай, жанын кыйнабай, тирүү кармап алып кел. Кызы талак канкорго кыздан тандап алып берип, тукум алып калалы. Андан эркек төрөсө, алтындан таажы кийгизип, алтын такка мингизип, кан көтөрүп алалы. Айтканыңыз айткандай, дегениңиз дегендей болот, каным. Кан Жолой колун бооруна алып, дөөдөй болуп дөңкөйүп, Эсенкандын алдында таазим кылып турду. Кан Жолой, Дөңгө баатыр, айтканымды угуп, көкүрөгүңөргө түйүп алгыла. Манасты колго тийгизбей, кур келе турган болсоңор, менден жакшылык күтпөгүлө. Аркан салып, мойнуңарга тирүүлөй дарга тарттырамын. Адам кылбас мүшкүлдү башыңарга салып, укум тукумуңар менен кырамын. Манасты алып келбесеңер, акыры ажалыңар Манастан. Капкайдагы шоруңду кайнатып, калайманды салар дагы, кыйла мүшкүлдү салып, кылычтап башыңды алар дагы Манас экенин унутпагыла. Көп өтпөй доолубастар кагылып, жер жайнаган жоокер керик минип, төө минип, качыр минип, пил минип, Чоң Бээжинде Манасты кармап келүүгө аттанып чыкты. Кара калмак манжунун колун жыйып, боз ала желек булгалатып, Ач буудан деген аты минип, көк күбө тонду жамынып, көк жолборстой чамынып, эсепсиз колду Кан Жолой баштап баратты. Жакасы алтын, жеңи жез ок өтпөс тонду кийип, көк арыстандай чамынып, сансыз кол менен дөөдөй дөңгө баратты. Колдун көптүгүнөн күндүн көзүн чүмкөгөндөй асманга топураак учуп, найзалар жаркылдап, керней үнү бапылдап, добулбастар дүңкүлдөп, уккан адамдын денесин дүркүрөтүп, сесин алып, тоолор урап, токой томкорулуп, жер үстүн сел каптап бараткандай болду. Нечен жолду басып, нечен тоону ашып, нечен сууну кечип, нечен күн дегенде жети асаба туунун астындагы жер жайнаган, эсеби 10 000ге жеткен кол Алтайга жетишти. Колду Ар өзөндүн боюна жайгаштырып болгон соң, Кан Жолой менен Дөңгө баатыр акыл ыйлеп жатышты. Сөздү Жолой баштады. Дөңгө баатыр, жери жайлуу, абасы таза, жакшы жер экен. Кароол караганга да ыңгайлуу экен. Ушул жерге өргүйлү. Күнү түнү менен жол жүрүп, кошун чалыкты, чарчады, эс алсын. Ага чейин Манастын дайынын билели. Сен 100 киши, мен 100 киши чыгаралы. Арабыздагы алты сартты кошуп, 40 нарга кездеме мал мүлк жүктөтүп, 200 балбанды кошуп жиберели. Жолойдун акылына Дөңгө макул болду. 200 балбанга башчы кылып, чоңдугу төөдөй, кулагы калкандай чоң Дөөдүрдү шайлап, мындай тапшырма беришти. Туура айтасың, Жолой баатыр, акыл менен иш кылган дурус. Дөөдүр кызы талак Бурутка сыр алдырбай, соодагер кийимин кийинип, кездеме пулуңарды сатып, жалаа кылып, тийиштик кылгыла. Одураңдап баратса, баса калып, бирден сабагыла. Үйүн өрттөп, гүлүн көккө сапырып, айылына карантин түшүргүлө. Дөөдүр баатыр сыйы менен Манасты кармап беришсин. Болбой кежирленишсе, айтканыңарга көнбөсө, Манастын кармап бербесе, калайманды салгыла, төрт түлүк малын алгыла, кайраттуусунун башын кесип, өз иттерине ыргыткыла. Сөздүн кыскасы, Манасты байлап келгиле, деди күпүлдөгөн Жолой. Куп болот, баатырлар, көп күттүрбөйм силерди. Буту колу байланган Манасты ушул жерден көрүп алгыла, деп кербезденген Дөөдүр аттанып жөнөдү. 40 нарга алтын, күмүш буюм тайым, кездеме артып, алты сартты кайтартып, соодагерлерче кийинген 200 балбан кыргызга кыргын салууга, Манасты байлап алууга бет алып келе жатты. Ошол кезде бала Манас таң тамаша оюнга батып, 40 таман ордатып, түштүгүнө тай союп, казы картага тоюп, 40 жөкөрү менен көңүл ачып жаткан чак экен. Кадамакты кадап, Манастын томпою ичке түштү. Оюндун кызыгына батып, чүкө чертип жатканда, Эсенкандын жүк жүктөлгөн 40 нары ордонун четинен өтүп бараткан эле. Тийиштик кыла балбандын бирөө жетилеген нары менен ордонун чийинин тебелетип өттү. Бала Манастын ачуусу келип, черткен чүкөсү өтүп бараткан нардын жилигине тийип, чоң кызыл нар жүк мүкү менен оңкосунан кетти. Келе жаткан балбандар өзүнчө кыжы кужу болуп,. Дөөдүр алптын төбө чачы үрпөйүп, муруттары тикчийип, «Өтүгүңө шоодай!» деп тилденип, сөгүнүп, балтасын көтөрүп, жанындагы балдарды качырып сала берди. Чокмор кармаган 12 балбан, найзакерден алтымышы, чалма уруучу ыктуусу темир аркан туржайып, кармап алчу мыктысы Манаска бет алды. «Эй, кербенчи соодагерлер, элди жөндөп алдап, жолуңар менен жөндөп баспай, ордо оюнун бузуп, тийиштик кылып көпкөн экенсиңер. Көрбөгөнүңөрдү көр кылып, кызыкты силерге кылбасамбы?» Кабылан Манастын оттой көзү жайнап, каршы келген балбандардан жазганып койбой, чокмор менен салып салып алганда, 12 балбан бир өлдү. Кылыч менен шилтегенде, далай балбандын башы топтой томолонду. Манастын кылган эрдигин көрүп, көптөн бери жоо өнөрүнө машыккан 40 берендин демине дем кошулуп, туш туштан таңга тийген ителгидей качырып киришти. Жүрөгү курч, али эч нерседен майтарыла элек жөкөрлөр талкан чалган эмедей төөдөй тоодой балбандарды кан жуткуруп, кырып жиберди. 200 балбандын башчысы дөөдөй болгон чоң Дөөдүр балбандардын баарын кырып жатканда ажыратып ала албай же аларга жардам бере албай, өзүнүн башы көзү жарылып, бүткөн бою кызыл алаган болуп, чакчылекей будуңчаңдан пайдаланып, атына шаша буша минип, «Өлбө, жаным, өлбө!» деп араң качып кутулду. Санаасы тынбай баласын издеп чыккан Канжакып кыргындын үстүнөн чыкты. Ар кайсы жерде тырайып өлүп жаткан балбандарды көрүп, жүрөгү оозуна тыгылды. Эл журттун эртеңки күнүн ойлоп, уулуна безеленип жиберди: «Айланайын, уулум ай, бул эмне кылганың? Жүргөндө араң жан сактап, кандын төсүн карактап, мал пулун чачып, алаз келгенсип, ээлик кылып келген балбандарын кырып жибергениң эмне? Улуктун элине тийип, урушту кылып, балени неге баштадың? 10 миңдеген калмак манжу эртең ордобузду басат го, ойронду башка салат го, сан малымдан айрылтып, дүнүйөмдү чачат го». Бала Манас күнөөкөр адамдай атасына эч нерсе айта албай, жертиктеп турду. Аңгыча болбой ары жактан Акбалта бастырып келип, сөзгө аралашты: «Бай Жакып, ар качандан бир качан наалый берме, жайың бар, өлгөнүңчө жеткидей дүнүйө мүлкүң, малың бар. Кам санаба, бай Жакып, сандыкка жатып алсаң да, ажалың жетип, күн бүтсө, акыры бир күн өлөрсүң. Нечен дөөлөр шаап өткөн ушул жалган дүйнөдөн. Маңдайга жазганын көрөрбүз. Биз да бир кудайга пендебиз. Балабыз Манас турганда капа болуп нетели? Айланайын кыргыз элге Ала Тоо беттеп кетели». Акбалтанын сөзүнө муюп, Канжакып эли журтун чогултуп, көчүгө камыра башташты. Шашып пушуп, энтеңдеп качып жөнөгөн Дөөдүр эч жака бурулбай, кытай калмактын дөңгө жолой баш болгон мыктылары жыйылып отурган ак чатырга кирип келди. «Айланайын баатыр Жолой, эрдөңгө, кызы талак буруттар кылгылыкты кылышты. Берендеримди өлтүрүп, кыйын салды урушту. 200 баатыр балбандан ажырап келип отурам. 60 төгө жүктөгөн алтын күмүш мал мүлктөн адегенде кол жуугам». «Ой, дөңгө баатыр, бул ит эмне дейт, угуп жатасыңбы?» — деди ачуусуна чыдабай ордунан обдула берген Жолой. «Жолой баатыр, ошончо дүнүйөнү алдыртып жиберип, мен жөн калды дейсиңби? Жакшы эле кармаштым, болбоду. Манастын тийип балтасы денемден караган кетти. Кайтарып жооп бере албай, каруу күчүм ал кетти. Мен Дөөдүр Дөөдүр болгону, Дөөдүр алп атка конгону, адамдан мындайды көрбөгөм». «Ай, Дөөдүр баатыр!» — деп эрдөңгө муруттарын тикчийтип, көзүнүн чарын чыгарып, буркулдап кое берди. «Сени биз жөн эле баатыр атантып жүргөн экенбиз го. Мадакшаңдын ордолу шаарын бузуп, өзүнүн башын канжыгаңа байланып келгениңде атагың бүтүн кытай калмакка угулду эле. Эми көзү башың көгөрүп, бети башың жарылып, көнөктөй болуп шишигениңе караганда, бала Манас бир укмуш неме го. Айтчы дайынын алактабай». А дегенде жакшы эле качырып кирип, Манасты балта менен балталап, күрсү менен койгулап, көп көргөн баатырдын бириндей көрүп, күчкө салсам, болбоду. Мени бучкагына теңеп койбоду. Күрсүнүн койгулагын чымын койгончолук көрбөдү. Өзүмдү кайра аз жерден өлтүрүп кое таштады. Жолой жаман көзү менен Дөөдүрдү шылдыңдай карады. «Дөңгө баатыр, Мактаган дөдүрүң кара күчтөн тайып, карып калган кейпи бар го. Жолой баатыр, кайсы бирин айтасыз? Манасты байлап алам деп барып, өз башымдан өзүм айрылып кала жаздадым. Атымдын күлүктүгүнөн араң качып кутулдум. Чоң Жолойдун ачуусу келип, ордунан обдулду. Төдүр, төдүрөбөй оңдоп сүйлөчү сөзүңдү. Ой, сокпойм сенин көзүңдү. Коёндон коркок экенсиң, баатыр деп жүрсө көзүңдү. Дөдүр жерди башы менен койгулап, дарылдап кое берди. Айланайын, баатырым, сөзүмдү укчу акырын. Манас жандан башка жаралган, адамдын сырттан экен. Капырай, мындайды пенде көрбөгөн. Колуңа тийсең, кармап алып, баарыңды жөн эле чөп катары оргудай. Дөдүр, бүгүн эмне эле там таңдап сүйлөп калгансың? Дөңгө баатыр, мен болгон чындыкты айтып жатамын. Бала Манас бул жердеги калмак, кытай, мажуну бүт каптатып жиберсең да, өлөмүн деп санабай, ажал азабың менен иши жок, бет алганын жалмай турган, ордолуу шаар Бежинди акыры баса турган шер экен. Пенде аттуудан бет алышып чабышчу, жакалашып кармашчу жан чыга турган эмес. Дөдүрдүн сөзүнө баатыр дөңгө чыдай албай, ордунан тура калып, төштөн ары бир тепти. Дөдүр чалкасынан кетти. Төдүрөбөй жогол. Кызы талак буруттан сен коркуп калсаң эле, бизди да коркот деп ойлойсуңбу? Биз билбеген, биз көрбөгөн бурут барбы? Сулуу кыздарын, күлүк аттарын, алгыр куштарын далай алганбыз. Мыктымын деген уулдарын, баатырмын деген балдарын камандай далай чалганбыз. Чынбы, Жолой? Эй, Дөдүр, арыстан болуп кетсе да, Манасын байлап алабыз. Кызы талак бурутка калайманды салабыз. Канмын деген Жакыпты кара койдой муздайбыз. Кыз эркекке карабай, чоң кичине деп санабай, баарын текши кырабыз. Бооз болсо, келини курсактарын жарабыз. Ак балта деген эмесин курмандыкка чалабыз. Тарткыла, жигиттер, атты. Артта калган Дөдүр өз башын өзү койгулап кирди. Кабылан жолго жатарбай, катыларга катылбай, кадеми мынтип катарбай, жолугарга жолукпай, жолу мынтип катарбай. Ай, Дөдүр, тур эми, көп эле өңгүрөйө бербей, кеттик. Дөңгөнүн буйругунан кийин кылкылдаган кошун жолго чыкты. Ала Тоого кетсекпи деп көчтүн камын көрүп жаткан 40 үйлүү кыргыз дүрбөлөң түшүп калды. Ак Балта менен Байжакып элди чогултуп, жыйын куруп, акыл салып жатышты. Байжакып чогулгандарга кайрылды. Айланайын калайык, элибиздин башына оор мүшкүл түшө турган болчудай. Кытайдан кылкылдаган жоо келди, бир аз үйлүү кыргызды курт тергендей терет го. Балдарыбызды байлап, чалдарыбызды жайлап, түбүбүзгө жетет го. Кытай, калмак, манжу журт дүйнөбүздү чачат го. Жашкарга карабай, көрүбүздү казат го. Жолой деле пенде эмеспи? Астына ат тартып, үстүнө тон кийгизсек, эпке келер бекен? деди отургандардын арасынан бир сакалдуусу. Ой, акылыңдан айланайын, эл журт, мен ошону айтып жатпаймынбы? Сулуу сулуу кыздарды, жорго күлүк тулпарды, алтын күмүш мал пулду кыжылдаган кытайга тартуу кылып берелик. Тентип келген эл элек, чоң Жолойдой чочконун айтканына көнөлүк. Таруудай болуп чачылбай, жанды сактап, капырдан аман эсен калганыбыз олжо. Калың журт эмне деп жооп айтарын билбей, тунжурап, жер тиктеп турушту. Далайдан кийин Ак Балта башын көтөрүп, күңгүрөнүп сөздү улантты. Кагылайын, эл журт, Байжакыптын айтканын эби барбы дейм. Ойлонушуп көрсөк дейм. Баатыр Дөңгө, чоң Жолойдун айтканына көнсөк дейм. О, эл башкарган жакшылар, биз силердин айтканыңардан чыкмак белек. Ачыгын айтсак, акыл салганыңарга рахмат. Өзүңөр эле чечип койбойсуңарбы? деди дагы бир сакалдуусу. Айланайын агайындар, алан тургурлардын ою башка да. Манасты байлап кетсек дейт. Манастай шерден айрылып көргөн күн эртең не болот? Ар бир үйдө бир бала, айрым үйдө беш бала. Бир баласын Манас деп берип койсок, не болот? Маңдайга жазган жазууну көрүп койсок, не болот? Эсен кандай баатырдын айтканына кың дебей көнүп койсок, не болот? деди айласы кеткен Ак Балта. Көпчүлүктүн ортосунда отурган Манас тигилердин сөзүн укканда чыдай албай, ордунан ыргып турду. Айланайын, атаке. Айланайын, абаке, кагылайын, калың журт, бул сөзүңө көнбөймүн. Өлбөй тирүү турганда чыркыратып кыздарды, баркыратып балдарды, кылымдар бою чогулткан алтын күмүш пулдарды тартуу кылып бербеймин. Айланайын, Манас, аяк башыңды байкабай курчтук кылып жатасың, деди эле Акбалта. Манас сөзүн андан ары улады. Акбалта аба, жөн жаткан жанды жөн койбой басмырлап баскан калмакты, зордукчу кытай манжуну Бээжинге чейин сүрөмүн. Өлбөй тирүү жүргөндө элимди кантип беремин? Кылычташып чабышам, найзалашып сайышам. Тагдырга болсо айла жок, ажал жетсе окко учам. Айланайын уулум, балтыр этиң толо элек, балбан чагың боло элек, бул оюңдан кайткын, балам, деп Жакыптын муун жүнү бошоп кетти. Чыйырды байбиче да чырылдап жиберди. Төрөгөнүм бир бала, төгөрөк журт асылат кокуй. Араң көрдүм бир бала, аялам журт асылат, азабы качан басылат кокуй? Айланайын, Манас, курчтук кылып жатасың, деди Акбалта олуттуу сүйлөп. Акбалта аба, деп Манас сөзүн баштаганча, Акбалта сөздү бөлүп кетти. Тогуз бөрү бир койду таласа, тарпын коебу? Толгон кытай аз журтту сабаса, жанын коебу, Манас балам? Акбалта аба, арабызда намыска туулган эрлер бар, ажалдан кайра жалтанбас азамат бизде шерлер бар, жакшы менен жаманга текесинен тик турган агайын тууган элдер бар. Мен ошолор менен элмин, мен ошолор менен кишимин. Менин таянар тоом, жөлөнөр жөлөгүм силерсиңер, айланайын калың журт. Бала Манас дүпүлдөп, өрттөй көзү жайнап, каны качып кумсарып, азыр эле кыргын салып жиберчүдөй кылычын бекем кармап, арыстандай чамынып турду. Бала Манастын айтканын эп көрүп, көпчүлүк дуу дей түштү. Манас туура айтат, Манасты колдойбуз, жатып өлгөнчө атышып өлөбүз. Карыганда көргөн жалгыз баласы Манастын эртеңкисинен кооптонуп, айласы кетип турган Чыйырды уулун кыса кучактап, бетинен өптү. Жалгыз ат баспас кыядан, уулум, жалгыз элең уядан. Ай караңгы бүркөлсө, түн эмне болучу? Чалдырып салсаң кытайга алакандай элиңдин күнү эмне болучу? Деги этият болчу, жалгызым. Жалгыздын жары жараткан бир кудайга аманат. Оомин. Чыйырды байбичени кубаттаган көпчүлүк баары чуркурап бата кылышты. Өткөндө Дөөдүр келип кол салганда эле Алтайда жашаган бардык агайын тууганга кабар кеткен. Алда кандай күн болот деп, күнү түнү менен жоо жарагын шайланып, казатка минчү аттарды алдын ала суутуп, саны бир канча миңге жеткен кол тымызын даярдыгын көрүп жатты. Бала Манас жоо жарагын шайланып, кыргын салчу нар кескен кылычты иштен байланып, арыстандай чамынып, толкуган кытай калмакка каршы кол баштап кирди. Сопол куйрук, сом туяк, кара байыр казанат, калбыр өпкө жез канат, туу куйругун чубаган, 6 айчылык айгайга ашпай шашпай чыдаган, 40 күнчүлүк чөл болсо кымындай жүдөп оңбогон, 6 ай сапар жол жүрсө азып тозуп калбаган тору чаарды минип ойнотуп, жер жайнаган калмакты тоголотуп сойлотуп, кара жаак зулпукорду кармай калып имерип, бет алдына келгенин чөк түшүрүп жиберип, алысыраак балбанды найза менен кулатып, тизгиндеше келгенди айбалталап сулатып жүрдү. Эчен тоодой балбандар каарман өлүп, кан өлүп, Кабылан Манас султандан кармашкандын баары тырайып өлүп жатты. Кумурсканы көр, куртту көр, жамгырды көр, чокту көр, жабыла тийген окту көр, камышты көр, селди көр, кытай лабуран чакырып, каптап калган колду көр. Камыштай найза кылкылдап, кылыччаны шайланып, балтачаны камданып, чалма уруучу балбаны, эчен түрдүү жандары, түрдүү түрдүү алыптары эр Манаска ок атып, тегиз каптап кирди. Күрмө тон кийген күчтүүсү, таш сайынган тазасы, өңкөй дөөсү каптаса да өлөмүн деп кенебей, бучка гына теңебей, эңкейгенде эр сайып, жетөөнү катар бир сайып, беттеп найза сунганга бенде чыдап тура албай качырып кылыч сунганда, калмак чыдап тура албай, төөдөй кара кытайлар. Бир четинен кырыла берди. Асты жагын караса, 6000 эрдин сүрү бар, арка жагын караса, ажыдаардай сүрү бар. Бир караса, 1000 киши, бир караса, баатырың жер жайнаган сан киши болуп көрүнгөн арыстан Манастын сүрүнөн коркуп, өлгөндөн калган калмак Кытай качып жөнөдү. Манасты кармап ала албай же канына куру бара албай, ардыгынан өлө албай, ичи өрттөнгөн дөңгө жолой өкүрүгү таш жарып, качкан колдун алдын тосушту. Каарданган жолой өлгөндөн калган балбандарына бакырып жатты: «Эсен кандын кебеле, Жакыптын уулу Манасты кармап келгин», — деди эле. Кызыкты кыйла кылдырып, балбандын баарын кырдырып, буруттан шумдук көрдүк деп, беттешкенде өлдүк деп уялбай кантип айтабыз? Кызы талак бурутту кармабай кантип кайтабыз? Ойронду опсуз салалы, ороп кармап алалы, сары изине чөп салып, саргара кууп баралы. Балбан жолой сүйлөнүп, баарысына күүлөнүп, жер жайнаган колду Манасты беттеп айдады. Тилине адам түшүнбөгөн Бейжиндин ары жак жагындагы Сазанжан деген элден чыккан, башында жалгыз көзү бар, каканчылуу, Бейжинге баатыр атанган дөңгө каарданып, туу кармап, көрсө көңүл бөлүнүп, көсөгөр тоодой көрүнүп, каарланып кыйкырса, көчкөн капчыгайдай дүрүлдөп, Манас эмес, 18 000 ааламга кыргын салып кетчүдөй гүрүлдөп, мурунунан чыккан буу кол ыштыктай буркурап, кыл күрөң менен чамынып, жете электе Манаска жебүүчүдөй сүйлөнүп кирди: «Кытайды кыргын кылам деп ойлоп жүргөн экенсиң. Айгайлаган калмактын алсызы менен чапчышып, сен ойноп жүргөн экенсиң. Бүгүн билгенимди кыламын, кыргыздын бирин койбой кырамын». Колундагы чокмору чоң чарадай көрүнүп, көк темирден туулганы баса кийип, оозунан от күйүп, тегерегиндеги балбандарды кырып жиберчүдөй каарданып, кылча жанын аябай, кыл күрөңгө камчы уруп, жекеге чыкты. Манас дөңгөнүн пендеден бөлөк сүрүн, кагылышса адамды тирүү койбос түрүн көрүп, кармаша турган баатырына чындап ыраазы болуп турду. Тору чаар оозун буруп, камчы менен такымга тартып жиберип, колундагы сырнайзаны эр дөңгөнү беттеп сунуп жөнөдү. Көкүлүн көккө зыргытып, туягын жерге мылгытып, учкан куш менен жарышып, тулпардык сыны чыккан жаныбар тору чаар башын жерге салыптыр, башкача чуркап алыптыр. Туягы тийген кара таш талкан болуп быркырап, тизгинине ээ кылбай, оозунан көбүгүн чачыратып, баатыр Манасты алып учуп баратты. Майлаган буудай жүздөнгөн, күүгүм туман көздөнгөн тору чаардын үстүндөгү кан Манас өпкөнүн ылдый бети деп, жан жеринин тушу деп, өрттөнүп өлгөн чочконун өлөр жери ушу деп, кан ичсе тойгуз сырнайзаны кармай калып имерип, дөңгө баатырды уруп калды. Найза жеген дөңгө баатыр эринен кыйшайып, үзөңгүдөн буту тайып, өпкө боору эзилип, кан оргуштап жая берип, атынан тоо урагандай күркүрөп кулаганда, Манастын жанында келаткан жигиттери башын кесип кетти. Ээсиз калган кыл күрөңдү коштой жөнөштү. Бул убакта көөдөнгө батпай көп сана, көзүнүн жашын он тала кылган Акбалта менен Байжакып өлбөй тирүү жүргөндө не мураска жетели, маңдайга бүткөн бала үчүн курман болуп кетели, ажал жетсе өлдүк деп, айла болсо Манаска караан болуп бердик деп, улгайган жашына карабай, кара жанын аябай, капталынан Камбалта, ортосунан Жакып бай качырып найза сунуп баратты. Дөңгөнүн кабарын уккан эр жолой, жайсаңдардын мыктысы Кайчы кулак Каман алп, жору куйрук Жоон алпка үтүрөңдөп келатты. «Кызы талак буруттан өч албай кантип өтөбүз? Манас менен өлүшпөй тирүү кантип кетебиз? Кайран дөңгө беренди баш кылып, балбандарыбызды кырып таштады. Баатыр болсо, бурутка басып уруш салалы, баары жокту кырдырып, кантип тирүү калалы?» Кара дөөдөй баштанып, түлөгөн жору каштанып, бөрүдөй көзү бөлүнүп, өлгөн чочконун бөтөнчө сыны көрүнүп, куйругу саян, жалы аз, куланды кууса куткарбас, астындагы ач бууданды ары бери теминип, ойку кайкы бастырып, көк күбөнү жамынган кан жолой көк жолборстой чамынып, ач айкырык чуу салып, Жайсаңдардын жанын чыгарып, каарланып шаштырып, майдан талаасына кайра айдап кирди. Мурунунун таносу сеңирдүү тоонун баткалдай, бир бетине чочконун 12 шибээ 40 манжу орду атышып жаткандай, эки көздүн кычыгы ооз адырмак кабактай, кашы өрттөнгөн токойдой, калбайыңкы эрине жылкычы кийген чокойдой чоң жолойду как тоонун бери жээгиндеги Сазаншаңдын элиндеги көк букачан Мадыкан менен боз качырчан Мамытбек деген кандарын 60 күн урушуп жеңгенден кийин атагы журтка билинип, жалпы кытай элине таанылган соң, мойнуна кытайча чумку тумар тактырып, буттап алтын менен күмүштү зарыптап, кытайдын Эсен каны казынанын эсебинен бактырган. Ошол чоң жолой астындагы ач буудандын тозоңун тоодой учуруп, баскан жери быркырап, чоң казандай даңканы төбөсүндө чыркырап, имергенде кара жер кат катынан бөлүнүп, тутанып өлгөн бул аттын тулпарлык сыны көрүнүп, кара болот ооздук көмөкөйдө карсылдап, өлтүрүп канга тойбогон, кан ичип жүрүп катыккан, качырган каман төштөнүп, алуучу аюу көздөнүп, көрсө көңүл бөлүнүп, алдына алган найзасы карагайдай көрүнүп, жекеге чыкты. Торучарды санга бир салып, найза сунуп жакындап калган Манасты алыстан кыйкырып токтотту: «Атыңдын оозун бура тур, антаңдабай сен бурут, алдыгы жерге тура тур. Өзүң бала болсоң да, Манас, Манас дегенде барбактап кетет экенсиң. Эрдигиң бар, эсиң жок, эчтеме менен ишиң жок, сууга салган чанаштай дардактап кетет экенсиң. Дегениме көн, Манас. Буруттугуң чын болсо, кезегимди бер, Манас. Атактуу Жолой эр элем, бала бурут сен эмес, 18 000 аламды алган Жолой мен элем. Баатырга сонун мындай иш, маңдай тескей туруп жеке сайыш кылалы. Аябай найза сай, Жолой, баардык күчүң сал, Жолой. Жыга албасаң, Жолоюм, башыңа балта чабамын, эсебиң мынтип табамын. Дүпүлдөбөй, Жолой баатыр, жакшылап кебиңди ук. Угайын, бурут, кебиңди, арманың болсо айтып кал. Баласынтып турасың го, Жолой баатыр. Бөтөн жерде туулуп жетилдим, эми кечүүдөн чалам көчүңдү. Кел берсиген калмагым, эми аламын сенден өчүмдү. Бет алып соем дөөңдү, чамам келсе жайнатам, Жолоюм, сенин мээңди. Манас болбой өлөйүн сенин ордоңду бузуп чачпасам, белимди бекем буубасам, сени Бейжиңге чейин куубасам. Ал эми кезегиңди калмагым, колуңдан келсе соргонуң, болбосо бүгүн күнүм бүттү дей бер». Толукшуган кан Манас тоодой болгон Жолойдун дегенине көнүп, кезегин берди. Торучардын оозун буруп, былк этпей турган кабылан Манаска Жолойдун сынчылык жайы бар экен, бир азга көз кырын салып турду. «Капырай, адамдан бөлөк сүрү бар, арстандай түрү бар. Канкор эрдин жолдошу кара чаар кабылан капталдан чамынат. Айкөл эрдин жөкөрү чолок көк жал арыстан алып салчу немедей арт жагынан камынат. Калмакты кармап алгын деп бир караса, 1000 киши аңдып турган немедей аркасынан жабылат. Бет алдынан караса, араандай оозу ачылып, алып ийчү немедей аңдып турат сур жолборс. Ар мүчөсүн карасаң, арстан сыны көрүнөт, адамдын көөнү бөлүнөт. Жан жагынан караса, маңдайдагы буруттун жан алгыч сыны көрүнөт. Ары балбан, ары шер, адамда болбойт мындай эр. Билеги жоон, таш жүрөк, бил мүчөлүү бадирек, кайраты бийик, зары күч, катылышкан адамды кыла турган жылма түз. Астындагы торучар басканына мал жетпейт, үстүндөгү канкорго алышкан менен ал жетпейт. Ажыдар түрү көрүнгөн айбаты бийик шер экен, аяламдын баарына кыргын салчу эр экен», – деп, Жолой Манасты сынап көрүп, күбүрөп, өз жанынан түңүлүп, антсе да ажалдан кылча качпастан, ач бууданды такымга бир салып, каарланып найза алып, кайра жаачу булуттай каары бетине айланып, төбө чачы үрпөйүп, айкырган бойдон качырып кирди. Найза быркырап кетти. Сырттан Манас кайран шер зың зың этип кенебей, Жолой сайган найзаны бучка гана теңебей, эрден козголуп койгон да жок. «Сайса бурут оң кылбайт, кызы талак бул бурут эми мени соо кылбайт. Өзүм Жолой болгону, Жолой атка конгону мындай шерди көрбөдүм. Балбан да элем, шер да элем, болбой калган экенмин. Аяламды буй кылган атактуу жолой эр элем, оңбой калган экенмин. Каардуу кайрат баары жок, баштагыдай чамам жок, болбой калган экенмин. Куу жолой акыл ийлеп, ой ийлеп, качсамбы деп кыял кылып турганда, жолборсуң Айкөл камынып, тегерегин карабай, тегеле жанын аябай, Кыдыр ата карабай, кылча жанын аябай, ач арыстан төштөнүп, алгыр кыраан көздөнүп, калмак эрдин кашы деп, как жүрөктүн башы деп, жолойду беттеп найза уруп калды. Калмактын каны жолойдун эки өңүрү далбактап, эки көзү жайнап, Каражандан түңүлүп, чалкасынан кетерде эрдин арткы кашын кармап калды. Эми кайрылып найза сайса, өлдүм деп, баламдай болгон буруттан ажалды артык көрдүм деп, эс акылын жыя албай бир аз далдырай түштү. Кайрылып Манас келгенче, каман алпына, жору куйрук жоон алпына бакырып жиберди. 60 жайсаң коргон болуп, жолойго жөлөп таяган бойдон куткарып кетишти. Кабылан Манас тору чардын оозун тарта албай, күү менен топко кошулаарда, капталдан жору куйрук жоон алып чыкты. Каарланып бакырып, кыргыздап ураан чакырып, арыстандай көзү жайнап, колундагы болот чокморун таамайлап кармап имерип, аны төбөгө салып жиберди. Көк темирден жасалган тулгасы башынан ыргып, 40 жайсаңдын баштыгы жоон алптын башы жарылып, мээси жайнай түшүп, өзү коркураган бойдон атынан ооп түштү. Аны көргөн жолой жанындагы кайчы кулак каман алпка арманын айтып турду. Каканчылуу бежиндин чоңдугу тоодой алп элем, кез болгонду талкалап сойгон жолой мен элем, кармашканды соо койбой соргон жолой мен элем, чынма чынга каканга коргон жолой мен элем. Ичим жалын, тышым чок, эми жетип бир сайса, тоодой жолой жок болду, башым челек кан болду, бүткөн боюм барысы былкылдабай шал болду. Ушул Манас чоңойсо, каарды катуу салат бейм, өрттөнүп өлгөн бул бурут капкайда кегин алат бейм, жолукканды жоготуп курмандыкка чалат бейм. Кызы талак бул бурут, салышсак чама түк келбейт, чабышсак моюн түк бербейт, чарпыша кетсек кокустан кокуйду башка салбасын, койбой кармап албасын, койдой башты кеспесин, курсакты бөөдө жарбасын, жол үстүнө сүйрөтүп даңгыттарга салбасын. Өлбөй тирүү бул жерден дүйнөбүздү чачалы, эсен канды көздөй качалы. Боконо сөөгү болкулдап, мындайды мурда башынан өткөрбөгөн чоң жолой күйүп бышып арманын айтып турганда, жайсаңдын баары эп көрүп качып жөнөштү. Көк жал Манас кабылан опол тоодой көрүнүп, астындагы тору чарга олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминип, качып берген жолойдун артынан түштү. Сопол куйрук, сом туяк, темир туяк, жез билек астындагы тору чардын араандай оозу ачылып, кан аралаш ак көбүк омуроого чачылып, туягга тийген кара таш талкан болуп быркырап, чоң аяктай даңканы жолборс Манас көк жалдын төбөсүндө чыркырап, башын жерге салыптыр, арбытып арыш алыптыр. Эти кызыган эме ээлигип, кулагын жапырып, коёндой жону түзөлүп, куюндай чуркаган тору чарды минген Айкөл Манас кабылан калмактардын жолоюн түгөнгөн тоонун тумшугундагы айры белести алты айланта кууду. Эңкейишке киргенде, чоң жолойдун ач бууданы эликтей колу сайылып, өрт аяна бергенде, канкоруңдун тору чары жал куйругу жайылып, будур жерге келгенде, эр жолойдун ач буудан букадай мойну бултулдап, бурулушка келгенде, буудан экен тору чар бугудай көзү жылтылдап кетип баратты. Оңой менен Манастан кутулбасына көзү жеткен жолой кыраакылык кылып, чексиз сары талаанын алкымына салды. Ага болбой баатырың жолойдун заманасы кууруп, сары изине чөп салып, учу кыйры жок сары талаада сары кара кууп кете берди. Чымчып жер чөбү жок, тамчылап тамар суусу жок, адыры жок, дөңү жок кытайлар Дыңша деп атаган чексиз кумдуу чөлгө туш келишти. Канаттуу тулпар мал элең, каргыш тийди сага деп жетсе, канкор соо кылбайт, ажал жетти мага деп алапайын таба албай, аманат жандан түңүлгөн жолой кабагын каршы алып, астындагы ач бууданга тынбай камчы салып келатты. Улам тер чыккан сайын кызыган тору чаар ошондо ач бууданды такымдап келе берди. Астындагы жолойго күйлөнгөн Манас баркылдап кирди. Кызы талак Жолойкул качып отур, көрөйүн, сенин каныңды суудай төгөйүн. Кайра тарткын эр болсоң, карсылдашып көрөйүн. Мынтип качып отурсаң, аңгекке башыңды тыгамын, азапты артык кыламын, Бейжиңге чейин кубалап, карды катуу саламын, кылычтап башың аламын, кызыкты кымбат саламын. Кыйла адамды өлтүрдүң, ошонун өчүн аламын. Тим жүргөн жанды тим койбой тийдиңби менин жиниме? Катыларым каканчын, басташканым бак бурчун, белди бекем буймун, сени Бейжиңге чейин кууймун. 7000 балбан кол курап, жергеме неге катылдың? Жергеме кол салгыдай, мени байлап алгыдай. Бейжиңден көчкөн кытайдын жер жыйнаган көчү жок. Катынча качпай кое тур, менде жет атаңдын өчү жок. Булуттай учуп, закымдап ач бууданга жакындап келаткан тору чаарды минген Айкөл Манас кабыландын кан ичер түрүн көрүп, көп нерсени башынан өткөрүп, көсөл болгон чоң Жолой токойго кире качты. Жанына күч келгенде жайчылыгын карматып, күн жаадырчу жай ташты сууга салып жиберди. Айлананы жөө туман каптап, тоо башына кара булут уюлгуп, туш туштан муздак шамал ыркырап уруп кирди. Көп өтпөй бөксөнүн баары мөндүрлөп, жаканын баары жамгырлап, заматтын ортосунда күн алай дүлөй болуп, түн түшүп, кокту коктунун баарынан кыян жүрүп, жайдын толуп турган күнү кычыраган кышка айланды. Төрө Манастын бетине төрт эли муз туруп, Жолойду аман соо куткарып жибергенине кайгырып, бала Манас Алтайга тартты кайрылып. Көп узабай алтымыш тулпарды астына салып, олжолуу болуп кайтканына кубанып, анда санда кыңылдап ырдап коюп келаткан Кайчы кулак Каман Алпты көрүп, тизгинин жыйды. Күрдөлдү башым барында күлүктөрдү айдатып, олжого кантип берейин? Күчтүүсүнгөн кул менен күрпүлдөшүп көрөйүн. Кайраты мыкты, зары күч, найзакердиги ашынган, алышканды жок кылган, добушунан жан чыккан Каман Алп колуна тийген душманын жаш камыш чөптөй орчу экен. Катылып келип кол салган кагышкандын баарысын ат маты менен сорчу экен. Ошол Каман Алп маңдайынан чыккан Манасты көрүп, каарланып бакырып, кытайлап ураан чакырып, жоо жарагын белендеп, кериштүүгө ой кылып, астындагы бууданды санга бир салып, өңү кумсарып, көзү оттой жанып, «Түгөтөм бурут сени!» деп айгай кулак тундуруп, колундагы найзаны Манасты көздөй сундурду. Жебеден мурда жетишип, найзалашып өтүшүп, найза сынып кеткенде айбалта менен кагышып, андан айла кеткенде кылыч менен чабышып, мындан айла кеткенде чокмор менен салышты. Бирине бири кезенишкен эки баатыр адамдын таманы баспаган ээн талаада жан аябай турушуп, жадаал салып урушуп, далайга бирин бири ала албай, кызыл жаян кан болуп, кара терге түшүштү. Кайраттанган Манаска кайыптан акыл табылып, Каман Алптын кол токмоктой кара чачы колуна тийгенде, шапа шупа үзөңгү болукка орой салды. Астындагы тору чарды этин ачынта такымга тартып жиберип, опол тоодой шибени көк буудандын үстүнөн оодарып түшүрүп, дыркырата сүйрөтүп жөнөдү. Бир аз узай бергенден кийин бала баатыр Бай Жакыптын чоң кылычын кынынан сууруп алып, жерде топоздой болуп сүйрөлүп келе жаткан Каман Алпка шилтеди. Башынан айрылган Каман Алптын денесинен жаны чыга албай диртилдеп, мууздоодон оргуштап аккан кан алачыктай жерди кызыл ала кылып жиберди. Кара калмак манжудан кутулганына сүйүнгөн бүткүл кыргыз чуркурашып, баабединин бат айтып, Жаратканга жалынып, күйүттүн баары басылып, күптүүнүн баары ачылып, абийирдин баары табылып, ачылган жер жабылып, чоң той берип жатышты. Ордо күтүп кан болуп, олуя заада жан болуп толкуган кара калмакка тоодой кара сел болуп, Кабылан баатыр Манастын колуна эки тизгин, бир чылбыр тийди. Манастын Кошойду издеп жөнөгөнү. Таң агарып, жерге жарык киргенде Манас уйкусунан ойгонуп, ордунан керилип чоюлуп турду. Жанындагы 40 баланы ойготуп, өзү айылдын четиндеги булакты көздөй басты. Булактын муздак суусуна жуунуп, денеси сергей түштү. Ордунан тура калайын деп обдула берип, маңдайкы беттеги көк карышкырды көрүп, таң кала тиктеп калды. Манас басса ары басат, токтосо токтойт. Качабы деп таш ыргытса, качпады. Карышкырды көргөндө Манастын башына ар кандай ойлор келип, денеси дүркүрөп кетти. Жаткан жерине келип, кылычын байланып, чокморун колуга алып, жоо жарагын асынып, 40 бала чогуу аттанып, айгай салып кыйкырышып, бөрүнү тегеректеп кууп жөнөштү. Далайга чейин бөрү жанына жакын караандатпай, белестен белес ашып, акыры жетип, бала Манас эми чокмор менен чаба турган болгондо, кайдан жайдандыр 40 киши пайда боло калды. Аңгыча болбой аркы белестен Шай ата, Кыдыр алейхисалам баш болгон бешөө чыкты. Шашып кеткен Манас аксакалдарга салам айтып жиберди. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Шай ата баш болуп, 40 жылтен бири калбай Манас менен кол алышып чыкты. Балам Манас, деди Шай ата Манаска ыпча тонду берип жатып. Могул танды сага белекке берип жатамын. Жоого кийсең ылайык, ок өтпөйт. Отко салсаң чок өтпөйт. Тартсаң айрылбайт, эскирсе жыртылбайт. Жакасы алтын, жеңи жез, кош бадана, торгой көз. Сендей баатыр казатка кийсе ылайык тон. Кызыр атам берди деп кийип алгын. Менин айтканымды көңүлүңө түйүп алгын. Сенин балбандыгыңды сыйлап, баатырлыгыңды урматтап келип отурам. Бул тонду кийсең, отко салса күйбөйсүң. Сени менен беттешкен душмандын кылычы муну кесе албайт. Балтаны мези өтө албайт. Жараткан сага кабыландай күч, арыстандай айбат берди. Башкалардан багыңды бийик, таалайыңды зор жараткан. Сени эми эч ким жеңе албайт. Ак жолго өзүм баштап, айкырып жоого киргениңде атыңды жылоолоп жаныңда боломун. Бул тегеректеген 40 киши Чилтендин өзү, баары менен дос болгон. Белестеги 5 киши сени менен дос болом деп, алар да келип отурат. Сага салам бермекке. Шай ата 40 баланын арасынан Ошпурдун уулу Чегени чакырды. Чеге жетип келип, тизе бүгүп таазим кылды. Атың ким, балам? Чеге. Чеге деген да ат болчу эле. Мындан кийин Кутубиймин деп жүргүн. Кутубий атың кут болсун, балам. Рахмат, ата. Манас балам, сөзүмдүн аягын ук. Кутубий менен акыреттик дос болгон. Алдыңа салсаң ак жолтой, артыңда жүрсө сан колдой, өзүңө күйүмдүү баатыр десең баатыр, кыраакы десең кыраакы, айлакер десең айлакер, сенин маңдайыңа жаралган жан экен. Белиңе бекем таңып, чоң казатка аттансаң сага туу болор, чачылганыңды жыйнай турган, үзүлгөнүңдү улай турган, жамандык жакшылыгыңда бирге боло турган, тагдырда нелер кездешпейт, өйдө төмөнүңдү көтөрө турган, кыяматтын кыл көпүрөсүндө жан жолдош боло турган адамың ушул Кутубий. Шай ата Манас менен Кутубийге ак буудайдын унун чайнатып, туз таттырып, экөөнү акыреттик дос кылды. Көп өтпөй кайда жетип кеткени белгисиз 40 чилтени менен көздөн кайым болду. Күндөрдүн бир күнүндө 40 үйлүү кыргыз той берип, дуулдап жатышты. Бир кезде аксакалын жаркылдатып, ак балта сөздү баштады. Кагылайын, калың журт. Менин силерге айта турган көптөн бери көкүрөктө үйүп жүргөн сөзүм бар. Бая илгери кара кытай манжу журт жерибизди басып, элибизди чаап, эрлердин көбүн өлтүрүп, чилдей таратканда айланайын Ала Тообуздан кетпей, кыргызыбыздын атын өчүрбөй ошол жерде калган улак кандын көзү тирүү дейт. Ар ким ар кимден иликтеп сурадым. Алтайга келгени ага тууган менен байланышыбыз үзүлүп, көрө оокаттын артынан түшүп, калмактын каарынан коркуп баш көтөрө албай калбадыкпы? Бай Жакып менен аталаш жакын тууган Үсөн дегенибизди Бейжинден ары айдап кетип, баласын Көз Каман деп атап, калмактын динине киргизип, калмактан катын алып берип, андан төрөлгөн балдарына Көкчө көз, Дөрбөлдөй, Барбалдай деп ат койду дейт. Кыргыздын тилин унутуп, динин бузуп, дили да калмакка берилди дейт. Ак балта Манаска карап сөзүн улантты. Айланайын, Манас кулунум, кенедейиңден тың чыгып, эрдигиң, баатырдыгың, балбандыгың менен оозго алынып, Кытай калмакка чейин атагың кетти. Адам кылбаган шумдукту кылып, ордолуу журттун жиберген элчисин миң сан колун талкалап, чоң кыргын кылды. Кылын баскан Кытайдан кара таандай жоо келсе, айласын кантип табабыз? Көргөн күнүбүз эмне болот? Катылып коюп, канкорго Алтайда жүрө бергенибиз кандай болор экен? Ак балта элге суроолуу карады. Ак балта эке, көптү көргөн жансыз, өзүңүз бир айласын таап, акыл кеңешиңизди айтарсыз, Деп Жакып бир азга боло калган тынчтыкты бузду. Калайык тунжурап жооп бере албаган соң, сөздү Акбалта өзү улантты: «Уулум Манас, Эсенкан эми жиберсе 10 миңдеген кул келет. Чабышып чамабыз, алышып алыбыз жетпейт. Дүнүйө мүлктү зарп кылып, мал салды керектеп, Ала Тоону көздөй кеткенибиз оң. Кандай дейсиздер?» Отурган көпчүлүк дуулдап кетти. «Акбалта акем туура айтат. Өз жерибиздей болобу? Элге журтка кеткенибизден оңу жок». Көпчүлүктүн ою менен өзүнүн ою төп келгенине ичинен кымыңдап сүйүнгөн Акбалта сөзүн улады: «Анда эмесе мындай кылалык. Ал жакта адамдан артык туулган 6 түмөн кол келсе, айбыгып коркуп кетпеген, айгайлаган чуу чыкса арстандай жулунган, кененче керчөө тон кийген, кер кабылан ат минген, баатырдыгы адамдан башкача Кошой абаңар бар. Ат башынын чеч төбөсүн мекендеп, азган тозгон кыргызды чогултуп, тентиген элди жыйып, таштан коргон салып, акылмандыгы, айлакерлиги менен ошол элге башчы болуп, канаттууга кактырбай, тумшуктуга чокутпай, калыстык менен кандыгын жүргүзүп жаткан Катагандын кан Кошоюна Манас барып келсин. Көчүү конуунун жайын ошол киши менен акылдашып иш кылганыбыз дурус. Буга кандай дейсиздер? Айланайын эл журт, Акбалта акемдин айтканы жөндүү кеп болуп турат. Ала Тоого кеткенден өтөрү жок», — деди Жакып Акбалтанын сөзүн кубаттап. «Андан бери көп мезгил өттү. Дайнын сураштырып билдим. Чоң кеменди жайлап, таман акы, маңдай тери менен жашап, мал күтүп, дүнүйө топтоп, элдин сый урматына ээ болуп, чечендиги менен калайык калкка таанылган кыргыздын бир кулуну Эр Үрбү деген бар. Бу да сага бел болчунун бирөө». Бала Манас Акбалтанын дагы далай сөзүн кунт коюп, аягына чейин укту. Алтайдын жери кыргызга жер болбосун, калмак, кытай кыргызга эл болбостугун түшүндү. Өзү жыйнаган 40 баланы ээрчитип, бала Манас Ала Тоону көздөй аттанып чыкты. Күндөп түндөп жол жүрүп, бөөт чөөт бел ашып, нечен тоо ашып, нечен суу кечип, буудан аттардын жүрүшү менен жол жүрүп, жолунан нечен сонун жер көрүп, Кыяс менен Текести басып келди. Тоосунда кары бар, токоюнда чары бар, коңулунда коёну бар, копшутунда жыланы бар, тектиринде текеси бар, бузурунда бугусу бар, адырында аркары бар, түзөңүндө түлкүсү бар, талаасында куланы бар, деги койчу, жер үстүндө жаралган жаныбардын баары мекендеген жердин баарын көрдү. Ашуу ашып, жол басып, ата бабанын жерине кусалыгы арткан Манас чырм этип уйку албай, эс алам деп тынч албай, бел мойноктун белин ашып, үч каркырага жетти. Бетеге менен тулаңы, жылтыркан чөп шыбагы белден болуп чириптир. Адыр адыр мейкин талаада ар кайсы жерден мал агачка энектей болгон маралдай кездешип, адам көрбөгөн эмелер үрккөн бойдон чуу коюшат. Үч каркырадан өтүп, Кызыл Кыя менен кыялай түшүп, көгөрүп жаткан көлдү көрүп, өзгөчө таң калды. Жанындагы Ажыбайга кеп салды: «Э, Ажыбай, ушундай да сулуу көл болобу? Ушундай да кооз жер болобу? Суук көзгө көргөзбөс, ыпылас бутка бастырбас, кир колго карматпас, кыргызымдын пейилине жараша маңдайына бүткөн керемет көл экен го. Манас, 6 айдан бери көп эле сонун жерлерди көрүп келе жатабыз. Чынында эле көл айланасы сен айткандай керемет жер экен. Карачы, Ажыбай, аркы октодон мөлтүрөгөн тунук кашка суулар куюлуп, жээктерин карагат чер каптап, токоюнда түркүн куштар сайрап, тоосунда өскөн карагай арчалар көздүн жоосун алып, бугу менен маралы, эчки менен текеси, аркар кулжасы аралашып жайылып, жолборс менен илбирси, кабылан менен сүлөөсү мекендеп, ооруган киши айыкчу, карыган киши жашарчу, кембагал киши байычу касиеттүү жер тура. Кагылайын, Ысык Көл. Туура айтасың, Манас, Ысык Көл тирүүнүн эле бейиши экен. Э, Ажыбай, көлдүн сулуулугуна, жердин байлыгына кызыгып, нечен кан төгүшкөн кармаштар болуп, нечен азамат эрлердин баштары топтой тоголонуп, көз жаштар далай агат го. Айланайын Ысык Көлүм сен үчүн». Колун сууга этиеттеп малып, жүзүн чайканды, колун маңдайына тарта бата кылды: «Айланайын көлүм, кылымдардан бери келаткан касиетиңден жазба, элим үчүн ак жолтой боло көр. Сулуулугуңдун, байлыгыңдын убай урматын кылымдардан кылымдарга кыргыз эли көрсүн. Оомин». Жанындагы 40 бала кошо бата кылышты. Көлдү жээктеп жүрүп отуруп, аягына келгенде шаар бастырып кете албай, айланчыктап бир азга карап турушту. Касиеттүү көл мемиреп, бала Манас баш болгон 40 балага ак жол каалап, сулуулугунан жазбай мелтиреп жатты. Бастыр, Ажыбай! Манас ойго чөмүлүп келаткан Ажыбайга үн катты. Эмне, ата энеңди сагындыңбы? Жок, баатырым, көлдүн касиети оюмдун баарын чырмап алды. Бала болуп башыма жүн чыкканы мындай кооз жерди, мындай сулуу көлдү көрмөк түгүл, уккан эмесмин. Пенде пейилинен дейт тура, Ажыбайым. Биздин элдин пейилине жаралып калган бир керемет тура. Кудай кут кылсын. Кут кылсын, баатыр. Айтканың келип, ылайым көлүбүз элибизге ак жолтой болсун. Ажыбай, ат башыдагы катагандын кан кошою абама эртерээк жетели. А кишиге акыл салып, кеңешин угалы. Тил алса белиме таңып, кол башчы да, жол башчы да кылып, Алтайдагы калмакты кармашса, кара кытайды Бейжиңге чейин сүрөлү. Тагдыр ажалдан алыс кылса, калмак, кытай, манжуга бир кызыкты салалы. Бала Манас баш болгон 40 бала шартылдата бастырып, ат башыны көздөй бет алышты. Кан кошой. Тегереги адыр-адыр бел, аскалуу тоо, ортосунда кең өзөн агып, Кошой баатыр жети өзөн кыргызды чогултуп, эптеп жүрүп эл кылып, кулаалы жыйып, куш кылып, курама жыйып, журт кылып, телик куш таптап куш кылып, тентигенди жыйып, журт кылып, Чечтөбө ата деген жерди мекендеп турган кез экен. Казысы таман семиз бээлерди, кызыр эмди тайларды, баглан козуларды сойдуруп, дасторконуна сары майды томуруп, кантты кардай күрөтүп, тамак ашын жайнатып, көргөн түшүн жорутуш үчүн көптү көргөн карыларды, даанышман сөзгө чечендерди, түш жоргуч аярларды, эли журтун чогултуп, кан кошой кепти баштады. Айланайын калай калк, акылга дыйкан кемеңгериңер, угаар кулак, көрөр көзүңөр, айыл айылдын мыктылары турасыңар бу жерде. Тарудай чачылган эл элек, нечен жоо менен кармашып, мыкты азамат уулдарыбыздан айрылып, кан төгүлүп, арып ачып, азап тозок көрүп жүрүп чогулуп, эл катары эл болуп, журт болуп, Чечтөбөнү мекендеп күн өткөрүп жатабыз. Аныңыз ырас кеп. Ә, Кудайым мындан ары жакшылыгын берсин. Элибизде тынччылык, бейпилдик болсун. Отургандар Кошойдун айткандарын кубаттап, баштарын ийкеп отурушту. Кан Кошой сөзүн андан ары улантты. Ылайым эле ошондой болсун. Эми менин сиздерге айтайын деген сөзүм бар. Түндө жатып түш көрдүм. Журтум, түшүмдө канжар кылыч байланып, тоону чапсам, тоо бөлүнүп, шилтеген жагымдан өрт чыгып, каркылдап карга көп учуп, эч нерсе мага туруштук бере албай турган экен. Бул түшүм кандай болчу? Бул түшүмдү жоручу. Жана жатып түш көрсөм, колума алтын боосу бар муз мурут бүркүт конуп отурган экен. Төгөрөктүн төрт бурчуна салсам, жан жаныбардан бирөө да такоор кыла албай, арстаны болобу, жолборсу болобу, илингенин серпип, чоң кыргын салып, аны көрүп турган көп кыргыз бүркүттүн алгырлыгына кубанып турушкан экен. Бул эмне болчу, калайык? Бул түшүмдү бузбай жоруп бергиле, айланайындар. Кудайназар Куу Чокмор деген Кошойдун бала кезден бирге өскөн сырдашы карчыгадай чамынып, кайыптан акыл табылып, сөз баштады. Урматтуу Кошой каныбыз, сөзүмө кулак салыңыз. Өткөн кеткендерден сурасак, уламадан уласак, киндик каны тамып, ата бабасынан бери жердеген Ала Тоодон сүрүлүп, ордолуу кыргыз журтунан айрылып, ак жеринен күнөөгө батып, күйүткө түшүп, өлбөстүн күнүн көрүп, кара калмактан кордук жеп, мал башына түлүктөп ээ боло албай, Алтайга тентип кеткен Жакыптан көк жал уул төрөлүп, атын Манас коюшту дейт. Эскирип ат жалын тартып мингени калмактан өчүн алып, каңгайга чейин кубалап, кызыкты кыйла кылды дейт. Шилтеген кылычын күн чыгышты өрттөсө, Кудайдын бизге бергени. Манас келет экен го. Карыганда өзүңө кайрат берип, шилтегенде колуңа кылыч болуп, баатыр Кошой абам деп ай ааламдын баарына кан көтөрөт экен го. Каркылдап карга көп учса, кабылан Манас баатырың кара кытай манжуга кылгылыкты кылат го. Дөөш аларын баш кылып, көрбөгөнүн көр кылып, чоң казатты салат го. Муз мурут бүркүт салганың уулуң Манас турбайбы? Алтындан болсо болгону, алтындан болуп таңыңыз ачылат экен багыбыз. Үзүлгөнүбүз уланып, чачылганыбыз жыйналып, айланайын кыргыз эл, акыры бир күн биригип, эл катары эл болуп, журт катары журт болуп, теңдигибизге жетип, эркин жашап калат экенбиз. Түшүңүз түш болбой, туш болсун. Кудайназар түштү жоруп бүткүчө, куу калпакчан Кутунай аңтаңдаган бойдон ашып шашып Кошойго жетип келди. Айланайын Кошоева, адамдан башка жан көрдүм. Өзүңүзгө жигит болгону мындай эрди көрбөгөн. Далысы өтө кең экен, орою суук неме экен. Түрүн көрүп, адам жанына чыдап тура алгыс пендеден башка жан экен. Кара чаар кабылан капталынан чамынат, чолок көк жал арстан бет алдынан камынат, алп кара куш зымырык алып кетчү немедей үстүнөн учуп алыптыр. Кынсыз кылыч байланып, түмөндөгөн кол кесе өлөмүн деп санабай, катылгандын катыгын бере турган шер экен. Кутунайдын алтаңдап коркуп калган кебетесин көрүп, кан Кошой карс карс күлдү. Кутунай баатыр, адам көрбөгөн эмедей болуп катуу коркуп алыпсың го. Ошончолук эле адамдын эси чыкчудай түрү суук неме бекен? Кошоева, чынымды айтайын, кебетесин көрүп алып, жүрөгүм болкулдап, кытайбы деп сизди көздөй шашып чаап жөнөдүм. Кошоева, атайын келген жоо болсо, ачып көзү жумгуча айкырык салып жетет го. Таш коргонун талкалап, кум коргонун кулатып, такыр кырып кетет го. Кыргынды мыкты салат го, кылычтап башты алат го. Кадырбан каныбыз Кошой, андай болсо жоо жарактарын камдап, даяр турган колду тезирээк аттандырбасаңыз болбойт го. Алда кандай күн болуп жүрбөсүн, душман ушундай капилет турганда басат эмеспи, деп Кудайназар карыялык кеңешин берди. Кутунайдын айтып келген кабарын угуп, Кошой кары баш болуп дүрбөп калышты. Алда кандай болот деп жоо жарагын алышып, 1000ден ашык кол белеске чыга келишти. Тору чаар тулпарды минген, ок өтпөс торкону кийген, телегейи тегиз шай колдогон шерди көрүп, көптөн бери күтүп жүргөн Жакыптын жалгыз уулу, кыргыздын тиренген таянычы, арка бели Манастын өзү экенин баамдап, Кошой абаң бар балаңдап жиберди. О, айланайын журтум, алакандай кыргыз элге бел болчу, касташкан жооңду чаба турган, качандан берки өчүңдү ала турган, Ала Тоодо калган тууганын издеп, туйгунум Манас келаткан тура. Көк жалын Манас келип бизге көрүнө кудай берди го. Кабыланын Манас келип бизге каратып кудай берди го. Кошой сөзүнүн аягына чыкканча, Манас жигиттери менен көпчүлүккө жете келди. Каз катар тизилип турган жигиттер аттарынан түшүп чуркашып, келгендер менен учурашып жатышты. Манас жакындап калганда, кер кабылан минген Кошой ак сакалын жаркылдатып, опол тоодой чалкайып, бой келбети келишип, көзү чолпондой жайнап, жүзүнөн нур тамып утурлай басты. Арыбаңыз, абаке. Бар болгонуң, айланайын балам. 12 мүчөң тең кылган, Алла Таалам шер кылган, көрбөсөм да болжоймун, көңүлүмдө ойлоймун, жалгыз уулу Жакыптым, балам Манас эсенби? Абам Кошой карыям, айла тапкыч олуям, сиз окшойсуз болжодум. Абакем Кошой, чын болсоң кагышка кирем, тонуң бер. Пир туткан пириң болом деп билимди Кошой колуң бер. Маңдайга чыксам барам бол, баатырым абам карам бол. Мурда бири-бирин көрбөгөн, билбеген кыргыздын эки баатыры сагынычтан кусасы тарабаган ата баладай бири-бирин көпкө кое бербей кучакташып, жытташып турушту. Аларды көрүп турган эл сүйүнгөндүгүнөн кубанычтары коюндарына батпай, Кошой менен Манастын бири-бирине болгон мамилелерине ичтери жылып, көздөрүнөн жаш кылгырып, бир туугандык, бир атадан таралган боордоштук баарынын тең сезимин бийлеп турду. Кандай балам, эли журтуң эсенби? Акбалта Жакып инилеримдин ден соолуктары жакшыбы? Кудайга шүгүр, Кошой аба, баары жалпы жайык эсен. Өзүңүз сураган курбалдаштарыңыздын ден соолуктары жакшы, гүлүү, дендүү. Сизге салам дубай айтышты. Саламат болсун кургурларым. Далайдан кийин уйгу-туйгу жүгүрүп, сүйүнүшкөн жигиттер Манас да буран чакырышып, Манасты жигиттери менен кан Кошойдун ордосуна алып жөнөштү. Ордодогулар зор салтанат менен кылымдардан келаткан кыргыздын салты менен тосуп алышты. Эми айланайын Манас, ашуу ашып суу кечип, нечен күнү жол жүргөнчө кыйналгандырсыңар. Кенен кесир эс алгыла, сүйлөшө турган сөздү шашпай сүйлөшөрбүз. Айланайын эл журт, уулум Манастын келген урматына бир жума бою оюн зоок, той тамашаны өткөрөлү. Кутунай баатыр, тойго даярдыгыңды тезинен башта. Кана, Манас балам, тигил конок үйгө барып даамдашалы. Алтайдан келген туугандардын урматына деп бир жума бою оюн зоок, той тамаша өткөрүп жатышты. Аксакалын жайкалткан карыялар, айыл жакшылары кошой баш болуп, ак балта, Жакыптын, жалпы эл журттун амандыгын сурашып болгон соң, ашуу ашып, бел ашып, суу кечип келген Манасыбыз кең кесири эс алсын деп, тереңирээк сөзгө киришкен жок. Манас баатырдын сапары карый турган болгондо, Кошой карыя элиндеги сакалдуу көкүлдүүнү чогултуп, көптөн бери көөдөнүндө сакталып турган көйгөйүн айтып, сөздү мындай деп баштады: «Айланайын, Манас балам, көңүлүңдү бөлүп сөзүмдү ук. Калың журт, кыргыз элиңди издебей калмакта жүрөр жөнүң жок. Бекзада туулдум Кытайга деп безип жүрөр жөнүң жок. Эң калган кыргыз элиңди эртерээк таап алгының. Алтай сага жер болбойт, калмак сага эл болбойт. Алтайда жүрүп бир күнү калмак менен кагышсаң, арка болоор элиң жок, бир балеге каласың. Андан көрө көчүп келгин токтоосуз керемет Талас жериңе. Эртерээк кошул, кулунум, ак калпак кыргыз элине». Кошой карыя Манастын намысына тиейин дедиби, бир катар сөздөрдү айтып, сөзүн андан ары улады: «Айланайын кулунум Манас, эми өзүм жөнүндө баян этейин. Медияндын чөлүндө, олуя өткөн жерде, Бабедин деген мазарда туулган экенмин. Чоң атаң Каракан дүйнөдөн өткөндө, калмактын эшен канкор баатырлары башчысы жок элди кырып, өз билгенин кылып, кыргыздын көрбөгөнүн көр кылган экен. Жанымдагы 40 жигит менен жер жайнаган кара кытай Манжуга кол салдым. 58 күн кармашып, алптын уулу Жүгөрүдөй азаматыман, айбалта чабар мыкты найзакерлермен ээрчиткен 40 жигитимен ажырап, өзүм жетимиш жерден жара жеп, томугум окко жарылып, минерге атым жок, караан күн башка түшкөндө караан болор тууган жок, кыжылдаган топ калмактын ичинде кокоюп жалгыз калганда, кыргыздан бирөө чыгаар деп өзүңдү күтүп жүргөнмүн. Кагылай, Манас, мен да бул окуяга күбөмүн», – деп сөздү улады Кудайназар карыя. «Түптүү эл түгөл тарап, баш көтөргөнү чокуга бирден жеп, тыңырагы эптеп качып кутулуп, жүдөөсү кара калмак Манжуга туткун болуп тутулду. Ой, ошондо сендей эрдин жогунан көрбөгөндү көрдү го бечара эл. Айлап жылдап сени күтүп, үмүт менен жол карап көтөрө турган туубуз, арстандай баатыр уулубуз Манас качан келет деп, сени күтүп жүрүп көзүбүз карыкты. Тентиген, азган тозгон элди эптеп жыйнап, Кошой абаң кулалы таптап куш кылды, курама жыйып журт кылды». «Ырас болгон экен, Кудайназар аба. Эми Кудайдан жакшылыкка жакшылык улансын деп келечегин тилейли», – деп Манас кан Кошойдун аткарган иштерине чын дилинен ыраазы болуп турду. Кошой абасы сөздү андан ары улады: «Уулум Манас, ошентип чогулган эл жети өзөндү жээктеп конуш алып, жалгыз да болсо көбөйүп, жарды да болсо байыдык. Арасынан эл коргоп, жер коргой турган, намыска жарай турган мыктыларын тандап, жоокерликке үйрөттүм. Ары каттап, бери каттаган соодагерлерден, алысты жакындай көргөн билермандардан сенин дайныңды сураштырып жүрдүм. Эр жетип, эл коргоп калганыңды, баскынчылык кылам деп Кытайдан аттанып келген көп колго кыргынды кыйла салганыңды угуп, ичиме сүйүнүп, төбөм көккө жетип, айла болсо Манастай баатыр уулума караан болуп, бел болуп, арка жөлөк болсом деп тилек кылып жүргөн элем. Өзүң мынча келбесең, Алтайга чейин издеп барууга, андагы кара кытай Манжуга кыргынды кыйла салууга, айла болсо 40 үйлүү кыргызды Ала Тоосуна көчүрүп келсем деп, бул жердеги кыргыздын акылга дыйкан мыктыдан, ааламды бузар жоон моюн балбандан, маңдайдан мылтык атса да көз ирмебес баатырдан, 90у чогулуп келсе да топту бузар беренден, башына түн түшсө да кенедей да кейип койбогон кайраттуу, кылычтап чабышканды, найзалап сайышканды, согуш өнөрүн түгөл өздөштүргөн мыктыларды, өлүмдөн кайра тартпаган өңчөй көйү кашкаларды чогултуп, жыйын куруп, элге акыл салып турган элем, уулум». Манас Кошой абасынын сөзүнө ыраазы болуп, барбалаңдап сөздү баштады: «Айланайын, Кошой аба, ак балта атаман дайныңызды угуп, Алтайдан атайлап өзүңүзгө бет алып чыккан элем. Кечээ көп кытай кордук көрсөтүп, жеримди басып алаарда, Алтайдагы анча мынча кыргызга азапты мыктап салаарда, жеке кирип кол салып, өлтүргөнүн өлтүрүп, кырганын кырып, көрбөгөнүн көр кылып, айдап жолго салганда,. Түмөндөгөн кытайдын көп экенин бир билип, анча мынча кыргыздын аз экенин бир билип, караңгылар тууган жок жалгыздыгын билинип, ошондо зээним катуу кейиди. Эртеден бери айткан сөзүңүз мени төбөмдү көккө жеткирип, кубанганыман денем териме батпай турат. Кошой аба, мен сизди пайгамбарымдай сыйлаймын. Өйдө тартсам өбөк, ылдый тартсам жөлөк болуңуз. Көсөм адам экенсиз, пир туткан пирим болуңуз. Кагылайын, Манас, эми убакытты көп өткөрбөйлү. Сен биякта жүргөндө запкы жеп, көп баатырларынан, ат көтөргүс балбандарынан, сан жеткис колунан айрылган кара кытай манжу кайра колун чогултуп келип жүрбөсүн. Кудайназар карыя кан кошойду кубаттап койду. Ха, түгөнгүрлөрдөн баарын күтүүгө болот. Ырас эле анча мынча кыргызга азапты мыктап салбасын, төрт түлүк малды чачып төбөбүздөн баспасын, кыз кыркынды чыркыратып олжо кылып кетпесин, кумурскадай кыжылдап көптүгүнө салып түбүнө элдин жетпесин. Ооба, кулунум, Кудайназар абаң туура айтат. Ошондуктан эртерээк жөнөп, 40 үйлүү кыргыз элиңди көчүрүп жөнө биз жака. Аман болсом, кырсыктан тагдыр сырткары кылса, эл жайлоого көчкөндө, ат кара тил болгондо, жети асаба туу көтөрүп, жер майышкан кол менен астыңан тосуп чыгамын. Кыйынчылык башка түшсө да, сени жалгызсыратпай, кара кытай манжу менен карсылдашып согушуп, кылычташып чабышып, найза менен сайышып, сен үчүн курман болууга даярмын, кулунум Манас. Сени тосуп барууга 12 000 колум бар. Өзүңө арнап ок өтпөс тон, ок жетпес ат камдайм. Балам Манас, кулунум, көптөн көп айтарым, кең Ала Тоо жериң турганда, Алтай сага жер болбойт. Калың кыргыз эл турганда, калмак сага эл болбойт. Дүйнөнү түрө кыдырсаң да, Таластай жерди таппайсың. Канчалык барктап турса да, калмакка эч бир батпайсың. Бабаң Каракандан калган кең Таласка конуп бер. Жалпы кыргыз журтуңа баш көз караан болуп бер, балам. Ошентип кан кошой Манаска билбегенин билгизип, эли журтту чогултуп, ак батасын берип, Алтайга узатышты. Эсен кан Жолойду баш кылып, Манаска каршы кол аткарганы. Жолой менен дөңгө баш болуп Манасты кармап келүүгө келген 10 000 кол чилдей тарап, өлгөндөн калганы бежинди беттеп качышты. Башы көзү жарылган, тулуптай шишиген Дөөдүр бакырып өкүрүп, күн түн дебей жол жүрүп отуруп, Эсен кандын үстүнө эптеп кирип, энтеңдеп дартын айтып жатты. Улуу урматтуу ханым, биз барган иштин жайын айтайын, кулак салып угуңуз. Манасты кармап кел деп жиберген 10 000 колуңуздун далайы кайткан жок. Кызы талак бурутка баргандардын баары өлдү. Дөңгө менен Каман алыптын, жору куйрук Жоон алыптын, чоң көчкүнүн ажалы жетип күнү бүткөн экен, кайрылып кайра келбеди. Манас экенин ким билиптир? Чоң жинди, чоң жинди десе эле, көп буруттун бири деп кабыл алып, бардыгы мынтип жан берди. Алптын баарын аймады, эрендин баарын жайлады. Кармашкандын баарысынын бирөөнүн койбой жалмады. Ишенген Жолой балбаныңыз кызыл ала канга бөлөнүп, жарадар болуп кармашарга шайы келбей, алдыра турган болгондо, күн жаадырып жиберип эптеп аман калып, жигиттеринин баарынан ажырап качып келди деп уктум. Урматтуу ханым, сизге жалган, мага чын. Кызы талак Манас көп буруттун бири эмес. Телегейи тең жаралган, бежинди бузар көй кашка, алышканын жеңе алган беттеп киши бар алгыс, катылган тирүү калбаган пендеден башка жаралган адамдын сырттан экен го чиркин. Дөөдүрдүн сөзүн угуп, Эсен кан каарданып жатты. Отурган алтын тагынан тура калып, отура калып, тегерегиндегилерди жутуп жиберчүдөй караганда, кандын каарынан менменсинген жан жөкөрлөрү кырылып кала таштады. Доолбастарын урдуруп, улуктарын жакын сырдашы Айжаңжуң менен Күнжаңжуңду, Луйпу, Суйпу эки аярын, эл бийлеген билермандарын, алдын ала билгич көз ачыктарын тез чогултту. Эй, аярлар, көз ачык деп жиберсем, көзүңөргө көр топуракты кылып көрбөй келген экенсиңер. Атаңдын көрү манжулар, колуңдагы Манасты билбей келген экенсиңер. Алтымыштай аярсың, бирөөңдү тирүү койбостон такыр кырып салсам бейм. Көк күбөнү жамынып, көк жолборстой чамынып, каарданган Эсен кан калдай шибе тыргооттун кара калмак манжусун кырып жибере баштады. Найзага камбыл ыктууң, жан аябаган мыктың, жоон көкүрөк бөрүң, найза тийсе солк этпес баатырың, беттешип жоого киргенде, бет алышып сайышканда жалтанбаган жүрөктүүң, мылтык атса солк этпес кайраттууларың, айгайлап уруш кылганда аңтаңдап шашып албаган, туу түбүндө туруп берчү эрлериң, ат оюнчу жөөгүлүктөрүң, көзгө атар мергендериң, келгиле!» деп жигиттерин туш тарапка жиберди. Канынан буйрук болгон соң, аз күн өттүбү, көп күн өттүбү, тыргоотту тыйпыл жыйылып, манжу кытайы баары чогулду. Манжунун каны Нескара, калмактын каны Канжолой, чоң аяры Каражой баштаган мыктылары келишти. Ар түстүү туулар желбиреп, найзанын башы ороктоп, атчан жоокер өзүнчө, жөө аскери өзүнчө жипке тизгендей тизилип, кан ордонун астына сан миңдеген кол топтолуп, бык бырдай кайнап калды. Далайдан кийин Эсенкан жан жөкөрлөрү менен чыгып, сөөлөттөнө басып, миң сан колдун астына келди. Каражой мергенди өзүнө чакырды. «Каражой баатыр, ишенгеним сен, буруттан чыккан канкорго бир калайманды салып бер. Мергендигиң ашынган, баатырлыгың дагы бар, жигиттерге баш болуп, Манаска сен да барып бер. Күлүгүн атып жайлап бер, өзүн тирүү кармап бер. Байлап келсең, Манаста айтканыңды кыламын, бак бурчуңга кан кылып, көңүлүңдү табамын. Бар, бара бергин, жолуң болсун!» Эсенкан андан кийин Чоң Жолойду чакырды. Чоң Жолой күнөө кылган эмедей башын жерге салып, дүңкүйүп, дардая басып жакындаганда эле Эсенкан жемелеп кое берди: «Атаңдын көрү эр Жолой, ааламды бүтүн буй кылган артыкча баатыр деп жүрсөм, коркок неме экенсиң? Жети батман буудай жеп, 70 алпты өлтүргөн жетик баатыр деп жүрсөм, соргок неме экенсиң? Баатыр дөңгө каман алып, мындай баатырларды эми кайдан табамын? Кырандардын баарысын буруттарга алдырып, бул эмне кылганың? Бу көрөкчө дардайган төөдөй болуп, өзүң өлбөй не болдуң? Баштап барган колуңдун көбү кайтпай калышты, алар менен ошол жакта өлүп калбай эмне болдуң? Менин сага айтар сөзүм бул, кулагыңа түйүп ал. Ошол канкор бурут менен кармашып, ажалың жетсе, өлүп кел. Айласын таап, эбин таап, алың жетсе, буруттун кашайта көзүн оюп кел. Кармап алып, чыркыратып, кара койдой союп кел. Алың жетпей баратса, тирүү келбей, өлүп кел. Мыктап 6 ай салгылаш, эпсиз баатыр буруттун амалын тапсаң, канын чач. Көзү башың шишитип, көк ала болуп, күпчөктөй тирүү басып жүргөнчө, аман жүрбөй, өлүп ал». Эсенкан өлгөн баатырларына, кайтпай калган эрлерине ичи күйүп, Чоң Жолойду жер жеберине жеткире тилдеп, жолго салды. Күн Жаңжуңду 1000 балбанга башчы кылып, Манасты байлап келүүгө жөнөттү. Аркасы чынжыр себилден, омуроосу ок өтпөгөн темирден тигилген Эсенкан берген тонду кийип, көкүлү менен жалы кыркылган, куйругу түйүлгөн учкаяк ат минген Ай Жаңжуң 1000 балбанга башчы болуп, бул да жөнөдү Манасты кармап келүүгө. Кайраты жогун бөлүп таштап, найза саяр ыктуусун, айбалта чабар мыктысын топтоп, казына тонун кийгизип, кебез белбоо, кең өтүк кечилден жыйнап кол алып, 40 күнчүлүк жол басса моюбаган, ашуусу бийик бел ашса жоорубаган, кылт этип суу ичпеген, кырт этип чөп чайнабаган, керишке минсе кебелбес кер качырды минип, адамдан артыкча жаралган Дөөдөр алп, 40 үйлүү кыргыз буруттун тукумун үзүп келем деп, бул да жөнөдү көп колу менен. Анын арты жагынан тоту куштун куйругун тогуз түрдөп сайынып, кызыл күрмө тон кийип, темир аркан кол алып, айныбай кармап алуучу чалмачанды мол алып, Манасчы жетип байлап келем деп, атактуу мерген Каражой жөнөп калды. Алышканын мерт кылган, бир ноопаздын этине бир жегенде тойбогон, көк күбөнү жамылып, оозунан түтүн буркурап, көзүнөн жалын шыркырап, Эсенкандын сай сөөгүнө жеткен жемеси басса турса оюнан кетпей, ичин туз куйгандай ачыштырып, кан Манасы баш болуп, ак балта менен бай Жакыбы колго тийсе кашайтып көзүн ойсом деп, кандарын ичип тойсом деп, тултугуй бети ого бетер тултуюп, зары бетине чыгып, 1000 кол менен Жолой да жолго чыкты. Балбандыгы башкача, баатырдыгы өзгөчө, көргөн адам чочуган Нескара баатыр жаа тартуучу ыктуудан, чалма уруучу мыктыдан, сел каптаса шашпаган, өрттөн кайра тартпаган, жоо дегенде жулунган. Кара Мүртөз Капырдан 1000 кол алып, Манасты байлап алууга бу да аттанды. Төрө Манас Буруттун төбөсүнөн басууга, кырып союп кыйратып, төрт түлүгүн чачууга камынып, канынан буйрук алган 7000 балбан жер жайнап каптап келатты. Кылыч тийсе кыңкайбас кыйындарын өзүнчө, айбалта тийсе баа дебес баатырларын өзүнчө, мээлеп жоого ок аткан мергендерин өзүнчө, найзага камбыл айлакер камбылдарын өзүнчө бөлөк бөлөк бөлүп, кол алдында эр Жолой, кол артында Нес Кара келатты. Дөөдөр Алп менен Каражой колдун артын булар айдап келатты. Айдаган колу ошондо курт экени билинбей жайнап чыгып келатты. Кечээ Жакып кандын жаш Манасы кылгылыкты кылып, дөңгө менен эр көчкүнү сойгондо, Жоон Алп менен Каман Алптын экөөнүн коштой жайлаганда, Акбалта менен Байжакып акыл ойлоп, кыргызды көздөй качууга камдана башташкан. Айгырдын биттеп ат кылып, буурасын атан төө кылып, Алтайдагы калмактын жылкысына тийип, жөө калтырып, аз үйлүү кыргызды жалпы баарын көчүрүп, көлүктүн баарын жоорутуп, малдын баарын чубатып, балдардын баарын ыйлатып, күндүзүндө тынч албай, түнкүсүндө уйку албай, Ала Тоону беттеп келатышты. Ошол кезде Кутубий тел кызылын токунуп, оролмо тоонун урчукка оңурайган тумшукка алабалды билмекке кароол чыгып карады. Көргөн көзүнө ишенбей далдырай түштү. Кытайлардын күрмө кийген күчтүүсү күчөп каптап калыптыр. Калдайдан бери куралып каптап жүрүп калыптыр. Камышты көр, селди көр, какандап ураан чакырган каптаган кытай элди көр. Ага саба туу көтөртүп казып койгон ору бар, кайнатылуу шору бар, карыпчысын калдайтып чоң Жолой келатты. Барабанын тарсылдата урдуруп, курт экени билингис кылкылдаган көп балбанды жайнатып, кара бок өтпөс тон кийген манжулардын Нес Карасы кең Алтайдын тумшугунан көрүндү. Акбалта карыганда, Байжакып алдан көдөн тайганда, Берен Манас жогунда каптаган сансыз кол алакандай кыргызга кыргын салып кетеби? Бейкутта жаткан кыргыздын төбөсүнөн басабы? Төрт түлүгүн чачабы? Эми көргөн эми жок. Ушундай экен дүйнө бок. 40 үйлүү кыргыз журтуна кыйналчу кабар айтайын. 40 үйлүүдөн 40 баланы чогултуп, маңдайыма караң кылып келаткан жонун алдын тосоюн, деп Кутубий чымырканып намысына келип, кайбынан кабылган, как талаадан табылган, кулан менен куушкан, тулпар менен туушкан астындагы тел кызылга олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминип, абасы Балта карыга, Байжакып менен баарына жетип кабар айтып турду. О, айланайын калайык, мен көргөнү көрдүңбү, мен билгенди билдиңби? Топурак учкан чаңды көр, толгон кытай жанды көр. Калмактардын кан Жолой каны каптап келатат. Мунжулардын Нес Кара дагы каптап келатат. Казыналык Кара Жой кошо келе жатыптыр. Асманга учуп топурак аскер каптап топурап, айла кетип өлдүк э, атаңдын көрү журт ыраак. Белеске качып жашынсак, жаныбыз аман калабы? Карсылдашып уруссак, караан кылып отурган кабылан, Манас шер да жок. Ажал жетип, күн бүтпөй кырылып калар бекенбиз? Эми эмне айла кылчубуз? Каражандан түңүлгөн Кутубий безилдеп жиберди. Аны уккан Байжакып мал менен баштан эрте эле түңүлүп, Акбалтага бир тийди. Айтпадым беле, Акбалта, элди азапка салмай болдуңбу? Жөн жүрбөй Манасты сүрөп жүрүп, ажыдардын куйругун бастырдың. Каканчындын калкы бар, катылганды куткарбай, канын ичмей салты бар. Малынган аман калчубу, калкына аман барчубу? Каңгырап кеткен Манаска кабарды кантип айтабыз? Селсаяк кеткен Манаска серпилсек, кантип жетебиз? Сексеген кара калмактан кыргын болуп кетебиз. Өзүнчө кеткен Манаска өкүрсөк, кантип жетебиз? Бу түбү түптүү кытайга тийишпе десе болбойсуң, түгөнгөн балта оңбойсуң. Бурулуп кеттиң олжого, дайыма бузугуңду койбойсуң. Байжакыптын сөзүнө угуп кеткен Акбалта булкунуп силкинип бакырып кое берди. Көп эле болсо өлөрмүн, кыжылдаган кытайдан кыяматты көрөрмүн. Өлбөй жүргөн аламда темир өзөк болобу? Коку Жакып, эмне дейсиң? Өлүмдөн корккон оңорбу? Аркага колдор байланып, Алтайга чейин айдалдык. Бел байлаган белиңден ажырап келдик, ай Жакып. Кең Ала Тоо жериңден сүрүлүп келдик моминтип, кеңири кыргыз элиңден. Кейбе, Жакып, кейбе. Манас оңой бала эмес. Бакылдаган калмакка бастырып салчу жан эмес. Айбалта кылыч чокморун. Көрүшпөй кантип коеюн? Кайран баш жерге киргиче кара кытай манжуга өлүшпөй кантип коеюн? Ажалдан пенде өлбөйбү? Алда башка салганын азаптуу пенде көрбөйбү? Алда буйрук кылган соң аманатын бербейби? Күнү бүткөн көчпөйбү, күлү түшсө өчпөйбү? Гүлүмдө бар чагым бар, гүрсүлдөп манжу каптасын, кырылышар табым бар. Манас да оңой уул эмес, оюнан бизди чыгарып ойноп жүрөр кул эмес. Манас бекер уул эмес, эсинен бизди чыгарып басып жүрчү кул эмес. Ойрон Манас бар болсо, ойрон башын кан кылат, ороңдогон калмактын 12 000ин жай кылат. Ак Балта сөзүн бүтүп, добулбасын урдуруп, керней сурнайын тарттырып, алыс жакындагы, туш тараптагы тектеш элдерге чабарман жиберип, алдагандай күн болсо да даяр тургула деген жоокерлерди тез жыйып, топ топко бөлүп, найза кылычын шайланып, чокморун кыя байланып, каарданып күүлөнүп, бай Жакыпка сүйлөнүп, тегерегин карабай, кылча жанын аябай, карт жолборстой күркүрөп кол баштап жөнөдү. Көп өтпөй эки кол беттешти. Тартылган жаа жамгырдай төгүлүп, атылган ок мөндүр болуп түшүп жатты. Айгайы кулак тундуруп, адамдар селдей агып, бирин бири кырып кирди. Топурак учуп, чаң асманга чыгып, талааны өрт каптап, кылыч кыйрап, найза сынып, чокмор тийип, зооттор канжыга болуп тытылып, бейпил жаткан мейкин тала заматта кызыл жаян кан болуп, өлүккө толуп чыкты. Ак Балтанын кайратын көрүп намыстанган Кутубий: «Эрең көк жал келгенде, 40 үйлүң кана дегенде, кырдырып ийсем, кытайга эмне деп жооп беремин?» – деп, айбалтасы жанында шаркылдап, кылычы кынында жаркылдап, көрсө көңүл бөлүнүп, көк жалдык түрү көрүнүп, белди бекем байлап, эрдин кесе чайнап, кан ичмеси кармап, Манас да бураан чакырып, тел кызылды санга бир салып, Канжолой баатырды качырып кирди. Эңкейиштен эр сайып, экиден катар бир сайып, тегерегин карабай, тегеле жанын аябай, жанында караңгылар Манасы жок, ичи туз куйгандай ачышкан Кутубий майдан талаасында уруш салып жүрдү. Качырып кирген Кутубийди буйтап өтүп, Канжолой каарданып бакырып, карыпчысын калдайткан калдайларын чакырып, буйрук берип жатты: «Каңгып Манас кетиптир, түбүнө түп түз жете көр, түгөл каптап кете көр. 40 үйлүү кыргыз буруттун Жакып канын жайлайлык, Кутубийин кууратып, ак балтасын байлайлык». Эр Жолой антип айткан соң, мөндүрдөй окту жаадырган, ураан чакырып, чуу кылган көп калмак тозокту көзгө көргөзүп, Кутубийди каптап кирди. Эренин Жолой ач буданга камчы уруп, найза сунуп, капталынан качырды. Адамдан артык туулган, душманга салган чуулган туйгун Манас эри жок, өлүм орток, жан бирге Ала Тоо кыргыз эли жок. Ажал жетсе өлөмүн, аман болсо кутуга караан болуп беремин деп, бир топ жоокери менен Ак Балта жетип барып, Канжолой баштаган көп калмактан Кутубийди ажыратып кетти. Уруш 7 күнгө созулду. Кайраттуу деген Кутубийин 2000 найза бир тийип, темир туулгасы быркырап, баштан аккан кара кан жаагылдый шыркырап, эки колу көтөрүүгө жарабай шал болгондой шалдайып, чама чарчап, алы кетип, бүткөн бойдун баарынан мөлтүлдөп кара кан кетип, шайы кетип баратты. Карып калган кезинде 90 жерден жара жеп, канча найза бир тийип, көзү башы киртейип, туш тараптан кара кытай манжунун балбандары курчап киргенде, Ак Балтанын айласы куруп, Кутубийге керезин айтып, зыркырап жиберди: «Айланайын, Кутубий, карыган балта мен элем, караан кылган сен элең. Каралды Манас мында жок, арам өлөт экенбиз. Карыган төөдөй тартайып, жаман өлөт экенбиз. Самаганын Ала Тоого кетпей өлмөк экенбиз. Сандаган кыргыз аз элге жетпей өлмөк экенбиз». Ак Балтанын сөзүн угуп, Кутубий безге сайган эмедей атынан ыргып түшүп, колун кармады: «Аба, Ак Балта, беренсиң, баатыр сиздей болобу? Сизди баатыр деп айткан оңобу? Катылышсам калмакка, балта абам болсо жанымда, кангайды бузам дечү элем. Манасым болсо маңдайда, айдап кара калмакты каканга сүрөм дечү элем. Наалат күн, абам, не дейсиң? Андан көрө, абаке, акылести жыялы, ит урушун кылалы». Кутубий атына ыргып минип, бугунун терисинен жасалган чылбырды Ак Балтанын колунан жулуп алып, астындагы тел кызылга олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминип, өрттөй көзү жайнап, кан ичмеси кармап, кан балтанын кулагерин тегиз жерден тебетейдей сүйрөтүп, эңкейиштен эбелектей сүйрөтүп алып жөнөдү. Кыл куйруктун күлүгү куланды көрсө куткарбас. Желгенине жел жетпес, басканына мал жетпес, астындагы тел кызыл эти кызып, кара жерди кат катынан бөлүп чуркап келатты. Будур будур бел ашып, будурмак чыбыр жер басып, Кутубий бир топ жигиттердин коштоосунда ак балтаны калмактардын курчоосунан аман алып чыкты. Арт жагына кайрылып, душман тарапка көз салса, чоң жолой баштаган калың колдун кайда экени билинбей, кара калмак манжу журт караса көзгө илинбей калган экен. Жан дегениң кыйын тура. Эсине келген ак балта Кутубийге жалынып жиберди: «Айланайын, Кутубий, өчкөн отум тамыздың, өлгөн жаным тиргиздиң, үзүлгөнүм уладың, чачылганым жыйнадың. Кутмандыгың чын экен. Кайран жаным өлбөсө, калкыма кабар салармын, кадимки нойгут элине кан көтөрүп алармын». Калмактардын курчоосунан качып чыккандар көңүлү бир аз жайланып, минген аттарын жайдактап, эс алдырып, буттарын тушап, отко кое беришти. Бир нече күндөн бери салгылашта чалыккан бечаралар буттарын серппей уйкуга кетишти. Супа саадак салганда, таң сөгүлүп калганда, качкындардын куу изине чөп салып, кутура кууган калмактар найзаларын камыштай кылкылдатып, ач бууданды жулкунткан кутурган жолой баш болуп алыстан көрүндү. Жер айрылып, чаң чыгып, туу түбүндө көп колдун добушунан жан чыгып, калың колун жылдырып, сурнай кулак тундуруп, манжулардын нес кара каны чыгып келатты. Качыр минген Дөөдүр алп колдун артын токмоктоп айдап чыгып келатты. Чоң Алтайдын бөксөсү кылкылдап жайнаган колго толуп кетти. Ат башыдан кайткан Манас кара кытай манжудан жан айласы кылып качып чыккан көчкө туш келди. Тору чаар минген Манас көчтүн дайынын билмекке жанындагы жолдоштору менен кырга тура калды. Көп өтпөй эки этегин делбектетип, тердеп кургап, бай Жакып жете келди. «О, айланайын уулум Манас, өзөндү дайра булагым, малым арбын, балам жок, өлгөндө көргөн чунагым». Бай Жакып уулун көрүп, кемшиңдеп жиберди. «Кантесиз, ата, кантесиз? Иштин чоо жайын шашпай түшүндүрүңүзчү». «Э, уулум, кайсы бирин айтайын? Эсен кан буйрук кылыптыр, каптаган калың кол келди, жети асаба туу келди, жер жарылган чуу келди. Кудай бетин көрсөтпөй, адамдын көптүгүнөн асманга учкан топурактан күн көрүнбөй калды. Кара курттай каптап кирген калың колду көргөндө, кара жандан түңүлүп, качып көчүп жөнөдүк. Кытайдын түрүн көргөндө, мал мүлктү мындай кой, түбүбүзгө чындап эми жетет деп, жаныбыздан кечип кое жаздадык». «Э, кокуй күн ата, ак балта абам кайда? Курбалдашым Кутубий кайда? Ар өнөргө маш болгон, алдагандай күн болсо, алакандай кыргызды коргойт деген жигиттерим кайда? Ошолор такор бере албадыбы?» «Э, уулум, кара кытай манжу журт катыла турган жоо эмес. Чабышсак, чама келеби? Үй түгүндөй капырды басташкан адам жеңеби? Урушкан жеңип албастыр. Кара курттай капырга катылган аман калбастыр. Аяш атаң ак балта, жан жолдошуң Кутубий буякта калган жигиттериңди баштап салгылашка киришти эле. Нечен күн, нечен түн жигиттерге демөөр болуп, найза сайып, балта чаап жүрүштү эле. Жамгыр кылып, жаа тартып, мөөндүр кылып, ок атып, топурак жаап, тоз күйүп, толкуган кытай толгон балбан ак балта менен Кутубийди тегеректеп кетти эле. Ошолордун аман калганына күмөнүм бар. Кумурскадай жайнаган, селдей аккан жоо экөөнү катар кайсаса, андан кийин бизге жетеби, тукумду солтуп кетеби деп, катын калач, жаш балдарды көчүрүп жөнөдүм». Бай Жакыптан ал абалды түшүнгөн Манас арыстандай чамынып кирди: «Белимди бекем буймун, беттешер болсо, бул калмакты Бээжинге чейин кууймун. Жайнаган кара кытайга жаңжалдашып көрөйүн, каарыма тийген калмакты каңгайга чейин сүрөйүн, азапты арбын саламын. Ак балта менен Кутуну азыр жетип барып ажыратып аламын. Манас тирүү турганда кыргызга кытай кире албайт. 40 үйлүү кыргыз бириксе, кыйратып кытай ала албайт. Бөлүүчү кытай ал эмес, бөлдүрчү Манас мен эмес». Манас ачуусун басып, көчтү токтотуп, аксакал көксакалдарын чогултуп, алдына кайрылып турду: «Кагылайын, калайык, качанга чейин кордук көрүп жүрөсүң? Ала тоонун байлыгына кызыккан Алооке кан киндик кан тамып, кир жууган жерден зордук менен кубалап, Алтайга тентип келдик эле. Кара кытай манжу журт бул жерден тынчтык бербеди. Кайран калкым, сен үчүн адырга байлай кономун, аянбай 6 ай салышып, анан курман боломун. Күчөгөн кара калмактын күрдөөлдү жаным барында бир айласын табармын. Күндөп түндөп тынч албай, күнүгө тынбай урушам. Ажалга айла жок тура, өлүү тирүү боломбу,. Кабарымды билип кет. Өлүп калсам, кокустан кайран элим сен үчүн кейип, ыйлап, жоктоп кет. Кара курттай капырга кармашарга айлаң жок, Ала Тоо беттеп качып кет. Кабылан Манас эл журтунан бата алып, ээрчиткен 40 балага кошуп, найза сунуп, айбалта чапканга жараган эр бүлөнүн баарын алып, жоону беттеп жөнөдү. Алтайдын тоосун таянып, кара тумшуктан имериле бергенде, ак балта баш болгон жоокерлерге туш келди. Манастар жакындаганда, бадана кийип балкылдап, ак шумкардай баркылдап, ак сакалы жаркылдап, кулагерди минген ак балта тосо чыкты. Барбалаңдаган ак балта анын артынан бастырган Кутубий сүйүнгөнүнөн көздөрүнөн жаш кылтыя көрүшүп, көргөн билгенин айтып түгөтө албай жатышты. Ой, шерим Манас аманбы? Кабылан Манас, кебимди каптап кетер сел келди. Экөөбүз эмес, кулунум, ааламга татыр кол келди. Калмактардын жолой каптап бала салаар да, манжулардын эс кара эми байлап алар да. Кутман жолдошуң Кутубий Кытайды жарып кол салып, илең шилең балбанын экөөнү катар тең сайып, өлгөн жаным тиргизип ажыратып албаса, жалынсам укпай сөзүмдү, даңгытына сүйрөтүп жармак болгон өзүмдү, мекчи этмек болгон белимди байлап алып, токмоктоп көрсөтөт эле бээжинди. Балтаке, жан жолдошум Кутубий экөөңөргө ыраазымын. Менин жогумду жоктотпой басып кирген кара кытай манжуга алакандай кыргызды кырдыртып жибербей, такоор берип турганыңарга. Мындан аркысын кандай кылалы дейсиз, акыл бериңиз. Уулум Манас, 40 түтүндүн талайына бүткөн бел элең. Алтайдын бер жак бетинде, сары талаанын четинде кукулдаган кузгун жок, какылдап учкан карга жок, чымчып жер чөбү жок, чык этип уртар суусу жок жер бар. Мылтык атып, жаа тартып, кыйла күн анда урушуп, кыйрашты кыйла салып, 6 күн андан тозолук, ит урушун салалык. Ага чейин көчкөн эл кичи жылдыз чоң жылдызга жетип калар. Ал жылдыздан өткөн соң, түзү токой, тоосу кар жерге туш болобуз. Эптеп ага жетсек, азган тозгон эл бир азга сергисе, калганын көрө жатарбыз, балам. Ак балтанын сөзүнө нааразы болгон Манас кабагын карыш салып, бир азга тунжурай түштү. Анан башын көтөрүп, канга тойбос кабылан каары бетине чыгып, түктөйүп буркулдап кирди. Балтаке, бул эмне дегениңиз? Эс тарткандан сизди таанып, 40 үйлүү кыргыздын даанышманы деши элем. Ит урушун кылганда качты Манас дебейби? Сары изиңе чөп салып, саргара кууп, кытайлар сандалтып жүрүп жебейби? Коркконубузду билип корчоңдогон кытайлар мекенге чейин сүрбөйбү? Уялбай качып, дардактап, Кытайдан Манас качты деп, өз дүйнөсүн чачты деп, уккан менен көргөнгө, билген менен туйганга, кылымдан өтүп кылымга сөз кетпейби, балтаке? Кабыландын ачуусу кайнап, каарды каттуу баштап, кармашкан кытай эл эмес, жанындагы ак балтаны соруп жибере таштады. Ак балтанын билегинен сап кетип, жүрөгүнөн кап кетип, көзү кетип алактап, буту кетип салактап, аманат жандан түңүлдү. Кара курттай кытайга кантип беттеп согушат деп, санаасы санга бөлүнүп, каңырыгы түтөп жашып турду. Жалгыз ат баспас кыядан, Манасым, жалгыз элең уядан. Ай караңгы бүркөлсө, түн эмне болучу? Чалдырып салсаң кытайга, алакандай элиңдин күнү эмне болучу? Деги этият болчу, жалгызым. Жалгыздын жары жараткан бир кудайга аманат. Оомин. Көңүлү кетип бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, ак балтанын башына 60 санаа бир келип, кол жайып бата кылды. Түбөлүгү ажырашчудай болуп, бири биринен бөлүнүп кете албай, Манас менен ак балта кол кармашып далайга турушту. Ак балта көчтүн артынан кетти. Кутубий баштаган 40 шилтенди бир аз топтогон колду баштап, ээленген Манас эр өлгөндөй жулкунуп, ач арстандай каарданып, Кутубийдин тизгиндегенине болбой, тору чарга камчы уруп, жоонун алдын тосо жөнөдү. Көп өтпөй сан миң кол менен аралашып калышты. Бул убакта үч тарабы тең көрүнгөн чоң кырда Нес кара, Жолой, Чоң Дөдүр баш болгон кара кытай манжунун өңчөй жоокер башчылары чогулуп, кыргыздын көчү бет алган жакка турнабай салып, мындан аркы салгылашуунун ал жайын акылдашып жатышкан эле. Артык сынчы, көзү ачык, ажайыптын дубасын адамдан бөлөк окуган капырлардын нес карасы майдан талаасында чаң салып жүргөн Манасты көрө коюп, өлүп кетчү немедей өңгөчүн тартып, минген аты чоң күрөңдүн үстүнөн кулап кете жаздады. О, баатыр Жолой, бери келчи, мен көргөндү көрдүңбү? Андан ары сөзгө келбей, Турнабайды майдан талаасына буруп, Алактап көзү өтүп кетти. Турнабайды жолойго кармата коюп, безилдеп жиберди. Тетиги чаар ат минип, кынсыз кылыч байланган, кайра жаачу булуттай каар бетине айланган, дидары бөлөк, зары күч, бежинге аты угулган кадимки Манас өзү бейм? Кармаш кылчу канкордун карарган кара көзү бейм? Көрүнүшү менен келбети адамдан башкача экен. Нескара баатыр, оңой менен солк этчү эмес элең, бул жолу өң бузулуп кетти да. Жолой баатыр, мен нескара болгону мындай жанды билбедим, мындай жанды туйбадым. Бул Алтайдын бооруна болор ишти алдын ала билүүчү сынчы менен келбей, кокуй болгон экенмин. Кара көзүм кашайып, сокур болгон экенмин. Айтпай дебей койду дерсиңер. Акыры бул бурут аман болсо, Бежинге чоң чуулганды сала турган. Сөздүн чыны, эр мүчөсүн көргөндө боконом кетти болкулдап, жүрөгүм кетти солкулдап. Бет алганын кайсаган арстанмын да турбайбы, Бежинге бейпай салуучу ажыдаармын да турбайбы. Капырай, сөлөкөтүн, сөөлөтүн, о ботом Жолой, карачы атка минген келбетин. Безилдеген Нескаранын сөзүн жактырбаган Жолой молжуңдап, Турнабайды оң жагына бир бурап, сол жагына бир бурап, майдан таласынан көзүн албай карап турду. Ой, Дөөдүр, сен да байкачы, оң далысы кең экен. Ойронуң чыккан бул бурут ойротту бузар шер экен. Каарданып, Эсенкан капа болуп жүрдү эле, ал кылганы эп экен. Ой, Жолой, сөлөкөтүн көрдүңбү? Адамда мындай жан болбос. Кара шаар кабылан капталынан чамынат, чолок көк жал арстан оозун ачып камынат. Катылар болсок, бул канкор бизди каканга чейин кырат го, булкунса, бузук салат го. Үйүн күйгөн бул бурут кайнап жаткан Кытайдын кандыгын тартып алат го. Деги, Жолой, сак болчу, акыл ийлеп, иш кылып, алышпай колду тыйсакпы? Алды күлүк ат берип, алакандай кат берип, Какачындын, Бежиндин калың колун жыйсакпы? Каптап уруш салсакпы? Сыйкырчыны чакырып, анан байлап алсакпы? Турнабайды чоң Дөөдүргө берип, Жолой сөз баштады. Нескара баатыр, бул айтканың жөндүү кеп эмес. Улугубуз Эсенкан атайлап жиберсе, Манастан коркуп качып келдик десек, өзүбүздү сойбойбу, эки көздү ойбойбу? Ачыгын айтсам, бул өңдөнгөн канкорго катылбай, аман соо кеткенди мен да каалап турамын. Ары бери кетип, Эсенкандын буйругун эки кыла албай, бир чечимге келишип, кырда турган кол башчылары майдан талаасына бет алышты. Чоң мергенчи Кара Жой мергендерин чогултуп, Кашат өйдү айдап жөнөдү. Кара жалды борончу канкорду кармап алсам деп, чоюн баш чабар Тандамал 1000 колду алдына салып, ал дагы каптап кирди. Көп көк темир кийинген, жоо дегенде сүйүнгөн, суу ич десе уу ичкен, адамдан коркуп тартпаган, ажалдан кайра кайтпаган качыр минген чоң Дөөдүр Манас менен беттешсем деп, бул да жөнөдү бир топ кол менен. Нескара баатыр бадана кийген балбандарын, өлүмдөн коркпос эрлерин чогултуп алып, күпүлдөп жатты. Баарыңар каптап баргыла, кызы талак бурутту койдой байлап алгыла. Кокус Манас кутулса, билгенимди кыламын, бириңди койбой кырамын, баарыңды койдой соёмун, көзүңөрдү оёмун. Кумурскадай жайнаган түмөндөгөн кол калайманды салып, аламан коюп, Манасты беттеп каптап кирди. Курчаган жоону көргөндө, Кутман уулу Кутубий жан досу Манаска кайрылып айтып турду. Каралды Манас, жан досум, Алтайда туулуп, пир болдуң, биттейиңде биригип, бармактайда баш кошкон, кенедейде кезиккен кыйышпас досуң мен болдум. Былкылдап куурай бышкыча, мыйзамдын гүлү учкуча найза имерип, топ бузуп, ажал жетсе ок кочуп, каптаган капыр кол менен 6 ай бою салгылашалы. Денеде жаным, жүрөктө жалым барында, өлбөй тирүү турганда, эл журтту капырга кантип талатабыз? Азыраак иште арман бар. Кыжылдаган Кытайга бет алып кармашар кыргыздардын 40 түтүн болуп калганына. Кутубийдин кебин уккан Манас ыраазы болуп, далыдан таптап турду. Кейибе, Кутум, кейибе, тулпардан тандап минели, кумурскадай Кытайды курутуп айдап сүрөлү. Бул Алтайдын бөксөсү жүрбөй жүргөн жер беле? Манжу Кытай көп калмак көрбөй жүргөн эл беле? Оозунан жалын бөлүнгөн, кайра тартпай урушаар кан ичме түрү көрүнгөн эр Манас тозбос тонду кийип, астындагы тору чарды ок өтпөс менен жабуулап, 40 шилтендин коштоосунда Кутубий жанында согушка кирди. Торучар менен чуркатып, тоодой таштай балбанын тоңкойто сайып кулатып, найза менен аңтарып. Кызып жакын келгенин кылыч менен кыйратып, толкуп келген кытайдын тобун бузуп баратты. Тел кызыл оозун кое берген Кутубий тегерегин карабай, өлүмдөн жанын аябай эңкейиште эр сайып, эченин катар тең сайып келатты. Чоңдугу тоонун теңиндей, катылганды жегидей баатырдыгы башкача, балбандыгы бир канча, кериштен кайра тартпаган, адамдан башка жаралган боз качыр минген бороончу маңдайдан чыкты. Кисенин бер жак чети деп, өпкөнүн өлчөө бети деп, андай мындай дегиче жетик баатыр Кутубий жебеден мурун жетип, найза менен уруп өттү. Найза далыдан короюп чыга түшкөндө, бороончу ээринен көчүгү, үзөңгүдөн буту тайып, көзү кетип алактап, буту кетип салактап, тизгини колдон түшүп, жан жөкөрлөрүнүн астына тоо кулагандай учуп түштү. Майдандын жүрүшүнө көз салып, кырда турган Нескара чапкан бойдон бороончуга жетип келип, кокуйлап жиберди. Калдайларына бакырып, балбандарын чакырып, төбө чачы сүксөйүп, кежиге чачы үксөйүп, тим тура албай, улам улам үзөңгүнү чирене тээп, күүлөнүп, балбандарга бакырып кирди: «Баатырдыгың бир канча, балбандыгың башкача деп жүрсөм, балбан болбой жерге киргиле! Борончу баатыр өлдү деп, кыямат жүзүн көрдү деп, улуктун жүзүн кантип көрөбүз? Кыйындардын баарысын буруттарга алдырып, уялбай кантип кетебиз? Кырылышып өлүшпөй, не мураска жетебиз? Андан көрө буруттун бирөөнү да тирүү койбой, жер менен жексен кылбасак, Канэсен кандын каарынан кутула албайбыз». Нескаранын кебин эп көргөн балбандар Кутубийди беттеп жөнөштү. Бул убакта Кыран Манас кыяматтык жолдошу Кутубийдин көрүнбөй калганынан шек санап, астындагы тору чарга олбуй солбуй камчы уруп, ээр белдей белести ашып түшүп, кумурскадай кылкылдаган көп калмакка туш келди. Байкап жетип караса, кыраан көк жал кутуну 42 курчап алган экен. Анча жетип барбаса, найзачаны короктоп, айбалтачан мыктысы каптап кирип сороктоп, кутмандуу Кутубийиңдин канжыга болуп тытылып, ок өтпөс сооту жыртылып, жетимиш найза бир тийип, азапка башы түшүп, кутурган жолой Нескара баатыр баш болуп тегеректеп алыптыр. Аны көргөн Манас тору чарды санга бир салып, жер жайнаган көп колдун арасына аралашып кирип кетти. Ат көтөргүс алптарын атынан сайды кулатып, кайраттуусун эрлерин чокмор менен койгулап кирди. Темир аркан торчону күрмө кийген күчтүүсү, желиккен жолой Нескара баш болгон мыктысы баатырдын түрүн көрүп, жолунан чыга чыга качышты. Берениңдин өзүндө беш арстан сүрү бар, капталынан карасаң, ажыдаардын түрү бар. Жалгыз эле бир башы көп адамдай көрүнүп, айкырыгы таш жарып, кан агызып, жин төгүп, кара калмак манжуну тегиз жайлап келатты. Тоодой, таштай балбандары ар кайсы жерде томпоюп, кырылып жатты. Алп дөөсүнүн баарысы өлгөнүнөн калганы кыпкызыл канга бөлөнүп, жан айласы кылып качып жөнөдү. Кутман болчу Кутубийди Кыран Манас жолборсуң көп кытайдын торунан ажыратып калды. Кара таандай капырды кайра сайып кубалап, каканды көздөй жапырышты. Орто жерин эр жал оюп кетип баратат, тегерегин Кутубий союп кетип баратат. Калдай жагын Кан Манас камап келип берди эле, как ортосун Кутубий сабап келип берди эле, кыргыздар тараптын жоокерлеринин демине дем кошулуп, селдей каптап киргенде, калдайлары калдактап качып алган кез экен. Качкан жоону куткарбай, арыстан Манас Кутубий кууп калган кез экен. Кыжылдаган кытайды Кыра Манас ошондо кырып салган кез экен. Азууларын аркайтып, ат өлүгү тоо түштү, муруттарын шыйпайтып, эр өлүгү боо түштү. Коктуу чуңкур кызыл жайын канга толуп, өкүмсүп келген манжулар Кыра Манас баатырга бет алып, найза сая албай, дөөшалардын баарысы чымындай жандан түңүлүп, жакынынан айрылып, канкордон кыргын болгуча келбей койбой, не болдук деп боздоп ыйлап, туш келди качып жөнөштү. Ээри түшүп бооруна, ээсинен ажырап элтеңдеген аттар, басмайыл куюшканы үзүлүп, коркконунан аттарына мине албай алтаңдаган, кылыч найзасын жоготуп, ар кайсы жерлерде бирин деген калмак калды. Өлгөнүнөн калганы кең Алтайдын аягы кара тоону таянганда, Нескара жетип токтотуп, өзү бир аз жөкөрлөрү менен Манастын алдына кол кошуруп, бүгүлүп, элчиликке келди. «Баатыр Манас, көк жал шер, кармашкан кыйын дөөлөрдүн баарысын тындым кылдың. Телегейиң, теңдигиң, ааламды бузар шерлигиң бүгүн билинди. Топон суу жетпес бейжиңге тозокту жаман баштадың, толуп жаткан дөөшаны томпойтуп, кырып таштадың. Бир аз үйлүү кыргызга бел экениң билинди, бендеден артык туулган шер экениң билинди. Карыпчылуу каңгайдан, канкорум, миңибиз сага жабылдык. Калдайды чогуу кырдырып, канкорум, сага багындык. Эрдикти кыйын салдыңыз, эч актагы кеңиңди эми бизден алдыңыз. Эсен кан буйрук кылган соң, эчендөө, сизге жабылдык. Эрлерди союп жоготтуң, э, баатыр, сизге багындык. Баатыр, сенин алдыңа баарын тартып турабыз. Багындык деп атыбызды, кара башыбызды тартуу кылабыз, алдыңа тартуу кылалык. Алтай каңгай жеримди чогусу менен берелик, калмак, манжу элимди. Башалуу кытай эл мына, башымды кессең, мен мына. 3 күн мөөнөт бериңиз, калдайбыз, каныбыз катуу кеңеш кылалык. Убада кылып, былк этпей ошол жерге туралык. Дегениңе көнөлүк. Манжу кытай кандыгын кеңешип сага берелик. Калкка кабар салабыз, Манас, сенин өзүңдү кан көтөрүп алабыз. Үчүнчү күндөн кечиксем, каарды катуу баштаңыз, андан кийин кан Манас калтырбай кырып таштаңыз. Ала көөдөн артык шер, эрдиги бар, эсиң жок, эчтеме менен иши жок, ичинде арам кири жок. Жылуу сөзгө жибип, Нескаранын айтканына көнүп, 3 күн мөөнөт берип салды. Манасты алдап көндүрүп, урушту тыйган Нескара өз колуна жетер менен күрмө кийген манжунун күчтүүлөрүн, таш сайынган кытайдын мыктыларын, карыпчылуу калмактын кандарын бүтүн чогултту. Колунун көбүнөн ажыраган жолой, чоң дөдүр баш болгон мыктылары ары бери басып жулкунушуп, өч алуунун жолун таба албай, тиштерин кычыратып, өңдөрү бузулуп, кан ичмелери кармап, ичтери өрттөй жанып турушту. Көк жолборстой чамынган Нескара каарданып бакырып, калдайларына буйрук берип жатты: «3 күн мөөнөт бергин деп ала көөдө Манасты эптеп септеп алдадым. Бул буруттун кордугу менен зордугу жаныбызга батып кетти. Ишенген калдайларыбыздын көбүн кырып таштады. Эми калганын кырдырып жиберип, Эсен канга куру жалак барбайлы». Ачуусу тарап жумшарган Нескара Каражой мергенге жалооруй карады. «Каражой баатыр, сөзүмдү ук. Каканчынын канына кайраты ашык бел элең, караң кылып бел туткан казыналык чоң мерген, ишенгеним сен элең. Аяр болсоң, эр болсоң, аяламды буй кылчу чоң мергеним сен болсоң, аты тулпар буруттун атын болжоп байлай ат. Алың келсе, Каражой, ала көөдөн канкорду тирүү койбой жайлай ат. Саадагың мыктап кармай көр, каары бөлөк канкорду чекеге атып жайлай көр. Муну жайлап сойбосок, акыры далайыбыздын түбүнө жетет, баатырлар». Нескарадан кийин арыраакта ары бери басып токтоно албай турган чоң жолой сөздү улантты: «Айтса айтпаса төгүнбө, Нескаранын айтканын эп көрүп турам. Кадырман каныбыз Эсен кан каалап бизди жиберген. Кагыша кетсе, канкорду соет деп бизге ишенген, кагышканды соо кылбай жайлайт деп бизди жиберген. Кубалатып канкорго куру кантип барабыз? Буруттан качып келдик деп тоодой болгон Эсен канга айланы кантип табабыз? Ала көөдөн бурутту чогуу каптап көрөлү. Үркүп качып жүргүчө, маңдай тескей урушуп, колуна өлүп берели». Улуктары, эрлери бул экөөнүн айтканына моюшуп, жоо жарагын шайланып, кайнап жаткан көп балбан адыраңдашып, коштой келген нардан жүздөн союшуп, качсак кырып салгын деп убаданы бек кылып, намыстанган кытайлар алдыдагы чоң салгылашууга даярдык көрүп жатышты.